Кудайдын алдында чогуу сыйынабыз. 우리를 사랑하시는 하나님 아버지, 저희들 말씀 앞에 또 함께 모였습니다. Бизди сүйгөн асмандагы Кудай ата, бүгүн дагы бул саатта сенин сөзүң алдыңда келдик. 오늘 또 필요한 말씀을 우리 각자에게 허락해 주시기 원합니다. Бүгүн да өз ыйык сөзүңдү ар бирибизге уруксат беришиңди суранабыз. 성령의 도우심으로 하나님을 말씀을 통해서 확실히 알고 믿을 수 있도록 도와주시고 Ыйык рухтун жардам менен баардыгыбыздын ичибизде, жүрөгүбүздө сенин сөзүң орной тургандай кылып өзүң жардам бер. 하나님과 영원히 함께 살 수 있는 영원한 생명을 모두 얻을 수 있도록 인도해 주시기 원합니다. Бул жерде катышкан адамдардын баардыгы түбөлүктүү өмүргө ээ болуп, сени менен чогуу түбөлүк жашай тургандай кылып жардам бер. 오늘도 모든 시간을 주 성령님께 부탁을 드리며 예수님의 이름으로 Бул 기도드렸습니다. саатты дагы сенин ыйык колуңа тапшырабыз, бизди сүйгөн Ыйсанын аты менен сыйынабыз. 아멘. 우리 성경 먼저 한 구절 찾겠습니다. Биринчиден бардыгыбыз чогуу Кудайдын сөзүн ачабыз. 이사야 성경 41장 21절부터 Ишая китеби 41 бөлүмдөн баштап. Ишая китеби 41 бөлүм. 이사야 성경 41장 21절부터 제가 읽도록 하겠습니다. 야곱의 왕이 말하노니 너희는 확실한 증거를 보이라. Ишиңерди көрсөткүлө дейт Теңир, өзүңөрдүн далилиңерди келтиргиле дейт Жакыптын падышасы. 장차 당할 일을 우리에게 진술하라. 또 이전 일이 어떠한 것도 구하라. 우리가 연구하여 그 결국을 알리라. 혹 장래사를 보이며 Алар бизге эмне болорун көрсөтүштүн жана айтышсын. Бир нерсе болордон мурда алдын ала кабарлашсын. Ошондо биз акылыбыз менен түшүнүп, анын аягы эмне менен бүткөнүн билебиз. Же болбосо бизге келечек жөнүндө алдын ала айтышсын. 후레사를 진술하라. 너의 신됨을 우리가 알리라. 또 복을 내리든지 화를 내리라. 우리가 함께 보고 놀라리라. Келечекте эмне болорун айткыла. Ошондо биз силердин Кудай экениңерди билебиз. Же болбосо жакшы же жаман бир нерсе жасагыла. Биз таң калып силер менен бирге көрөлүт. 과연 너희는 아무것도 아니며 너희 일은 허망하며 너희를 택한 자는 가증하니라. Бирок силер санда жок нерсесиңер, ишиңер да эч нерсеге жарабайт. Силерди тандап алган адам жийиркеничтүү. 처음 말씀으로 이사야 성경 41장 21절 이하를 같이 보았습니다. Ишая китеби 41 бөлүм 21 аяттан 24 аятка чейин чогуу окуп кеттик. 참 하나님이라면 하나님의 증거가 있다라고 말할 수 Чыныгы 있습니다. Кудай болгон болсо, ал сөзсүз түрдө өзү жөнүндө күбөлөндүрүшү керек. 첫 번째는 창조하신 하나님만이 참 하나님이다. 그렇게 Биринчиден 말씀을 айта турган 드렸습니다. нерсе, дүйнө жүзүн жараткан жаратуучу Кудай гана чыныгы Кудай боло алат. 그리고 두 번째 말씀을 드리는 것은 Экинчисин эмне деп айтсак болот? 인류를 다스릴 수 있는 능력이 있어야 Дүйнө 되죠. жүзүн башкара ала турган кереметтүү күчү болушу керек. 그래서 하나님의 다스리시는 것이 기준이 있다라고 어저께 말씀을 드렸고 Ошондуктан адам баласынын тарыхынын үстүнөн Кудай кандайча падышачылык кылат, кандайча жолдор менен бул дүйнө жүзүн азыр алып бара жатат, ошол жөнүндө биз кечээки семинарда айтып кеткенбиз. 그 기준은 하나님의 의와 공의로서 다스리시고 Биринчиден болсо, ал үчүн Кудай өз тактысын асманга орнотуп, адилеттүүлүк дүйнөнү башкарат деп айтып кеткенбиз. 그리고 하나님의 사랑과 진실함으로써 약속함으로써 그 앞서 행한다고 말씀을 드렸습니다. Ошондой эле бир гана Кудайдын астында адилеттүүлүк жана чындык болбостон, ырайымдуулук жана Кудайдын сүйүүсү да бар экенин айтканбыз. 그래서 어저께 에덴 동산의 시작과 또 노아의 홍수의 사실들을 우리가 같이 확인했는데요. Биздин жашообузда адам баласынын тарыхында болуп өткөн эки чоң окуяны чогуу карап кеткенбиз. Бул Эйден багы чынында болгондугу жөнүндө жана ошондой эле дүйнө жүзүн каптаган топон суу жөнүндө. 분명히 그것은 사실이었고 Анын баардыгы чындык болгон нерселер. 하나님께서 말씀하신 대로 다스린 결과가 나타났습니다. Кудайдын өзүнүн сөзүндө жазылган жазуу боюнча Кудай кандайча падышачылык кылганын биз көрө алганбыз. 그리고 오늘 또 살펴볼 것은요. Бүгүн биз ошол теманы улантып
이스라엘 역사에 관해서 우리가 살펴볼 이스라엘 것입니다. 엘inin тарыхы жөнүндө чогуу окуп үйрөнөбүз. 보통 역사라는 것은요. 보통의 미- 역사는 Бир адам баласынын тарыхын карап көрсөк, 보통 이제 일들이 지나가고 그다음에 역사가 기록이 됩니다. жөнөкөй тарых болсо, качан бир нерсе башыбыздан өткөндөн кийин же болбосо бир мамлекетте кандайдыр бир окуялар болуп өткөндөн кийин гана ал жөнүндө тарых кийин жазылат. 근데 성경의 이스라엘 역사는 좀 다릅니다. Бирок Израиль элинин тарыхы өзгөчө жана башкача. 미리 하나님께서 말씀하셨고 Алардын тарыхы жөнүндө Кудай алдын ала Библияда жазып койгон. 그리고 그 기록된 대로 역사가 갔습니다. Жазууда кандай жазылса, ошо жазууга жараша алардын тарыхында баардык нерселер аткарылып келген. 왜 그렇게 될 수 있느냐 하면은요. Эмне үчүн ошо жазуу боюнча аткарылып жатат? 역사를 다스리시는 분이 성경에 말씀하신 여호와 하나님이기 때문에 Анткени 그렇습니다. ошол жазууда жазган Кудай жана ошондой эле дүйнөнүн үстүнөн башкарып келген Кудай ал өзү бирөө болгондуктан. 그래서 예전의 일도 얘기를 할 수 있어야 되고 Ошондуктан чыныгы Кудай болсо, мурунку болуп өткөн иштердин баардыгын бизге түшүндүрүп, күбөлөндүрүп бериши керек. 앞으로의 일도 분명히 정확하게 이야기할 수 있어야 된다는 Келечекте эмне 것입니다. болоорун ошол жөнүндө дагы бизге алдын ала далилдеп көрсөтүшү керек. 오늘 말씀을 같이 살펴보는데 사실은 미리 된 말씀이 그대로 이루어집니다. Бүгүн ошол Израиль элинин тарыхын дагы чогуу карап кетебиз. Байкап көрсөңүздөр, баардык нерсе жазууда жазылгандай боюнча баардыгы аткарылган жана аткарылып жатат. 하나님이 말씀을 하신 대로 Кудайдын ар бир айткан сөзү аткарылып жатат. 그대로 역사가 가요. Кандай жазылса, тарых ошо менен азыр бара жатат. 우리는 보고 이 성경의 하나님이 참으로 하나님이라는 것을 확신할 수 있습니다. Ошол Израиль элинин тарыхын чогуу окуп, анын жыйынтыгында биз чыныгы Кудай бар экенине дагы бир жолу ишене алабыз. 23절에 보면 그 하나님께서는 복을 내릴 수 있고 화를 내릴 수 있다고 했어요. 23 аятта жазылгандай, эгерде чыныгы Кудай болсо, анда ал жакшы бир нерсени же болбосо жамандыкты жасаганын бизге көрсөтсүн. 오늘도 보시면 이거를 확실히 확인할 수 있으실 겁니다. Бүгүнкү биздин семинар аркылуу дагы чыныгы Кудай кандай иштерди жасайт экендигин биз дагы көрө алабыз. 저 멀리 중동에 있는 이스라엘 조그만 나라입니다. Жердин ортосунда, так ортосунда жайгашкан аябай кичинекей мамлекет Израиль. 근데 키르기스탄에 살고 있는 우리하고 무슨 관계일까? Кыргызстанда жашаган бизге Израиль элинин кандайча тиешеси бар? 이렇게 생각이 드실 거고, Сиздерде дагы ошондой суроо пайда болушу мүмкүн. 또 꼭 성경에 이스라엘을 알아야 될까 이런 생각들도 드실 겁니다. Андан кийин Израиль элин анын тарыхын биз эмне үчүн билишибиз керек деген ойлор пайда болушу мүмкүн. 다 이유가 있습니다. Анын баардыгынын байланышкан себептери бар. 분명히 여러분들을 위해서 하나님께서 기록하셨고 일을 Бизге 이루셨습니다. керек болгондугу үчүн, бизге түздөн түз байланышы бар болгондугу үчүн Кудай Библияда жазып, анан бизге азыр айтып жатканын. 제가 이렇게 말씀을 드리는 것은 딴 나라 말씀이라고 마음을 두지 않고 들으시면 안 됩니다. Ошондуктан азыр мен Израиль элинин тарыхын айтып жатканда болсо, жөн эле тарых катары кабыл албашыңыздар керек. 다 우리하고 연결이 돼 있다는 그런 Бардык 마음을 жасалган 드시고 иштер 들으셔야 болсо, 됩니다. биз менен түздөн түз байланышы бар экендигин түшүнүшүбүз керек. 세상의 사람들이 하나님을 떠나서 죄를 지을 때 하나님께서 심판해서 물의 심판으로서 이 땅을 다스리셨습니다. Биз кечөөн айтып кеткендей болсо, адамдар көбөйгөндөн көбөйүп, күнөө аябай толуп, адамдардын баардык ою бузулгандан кийин Кудай аларды жаза катары топон суу менен дүйнө жүзүн каптаттырган. 그 방주에서 나온 사람은 노아 가족 8명이었습니다. Кеменин ичинде тирүү калган адам бул Нух жана анын үй бүлөсү гана болгон. 노아가 땅에 내려와서 하나님께 제사를 드렸고 Нух болсо ошо кемеден чыккандан кийин жердин үстүнө келип, Кудайдын астында курмандык чалат. 하나님께서는 노아 그 가족들에게 축복해 주시고 Кудай болсо Нухтун үй бүлөсүн баталайт. 온 땅에 흩어져서
정복하고 또 살으라고 эми болсо силер 하셨습니다. болсо дүйнө жүзүнө таркагыла дагы мындан ары да көбөйүп бата менен жашагыла. 또 사람들이 세상에 많아졌습니다. Нух аркылуу адамдар кайрадан көбөйдү. 예, 또 사람들이 많아지니까 또 사람들이 하나님을 잊어버렸어요. Адамдар канчалык көбөйгөн сайын алар Кудайдан алыстап күнөөгө бата башташты. 세상에서 한 사람도 하나님을 찾지 않을 때에 Качан баардык адамдардын бирөөсү дагы Кудайга жакын келбеген учурда 또 노아 홍수처럼 온 세상을 심판하는 일이 생길 수 있잖아요. дүйнө жүзүндө аябай күнөө толгондуктан Кудай топон суу болгон убактагыдай эле кайрадан соттошу керек болчу. 그래서 하나님께서 그것을 인류를 위해서 구원하기 위해서 한 사람을 택하고 한 민족을 세우게 됩니다. Ошо дүйнө жүзүндөгү баардык адамдардын өлүмгө дуушар болуусун каалабагандыктан Кудай өзүнө бир элди жана бир адамды чакырып алат. 예, 창세기 12장 1절을 한번 보시겠습니다. Башталыш 12 бөлүмдү ачабыз. 창세기 12장 Башталыш 12 бөлүм. 1절부터 제가 읽겠습니다. 1-аяттан баштап окуп кетейин. 여호와께서 아브라함에게 이르시되 너는 너의 본토 친척 아비의 집을 떠나 내가 지시할 땅으로 가라. Теңир Ибраимга мындай деди: өз жериңен, өз туугандарыңан, атаңдын үйүнөн бөлүнүп чыгып, мен көрсөткөн жерге бар. 내가 너로 큰 민족을 이루고 내게 복을 주어 내 이름을 창대케 하리니 너는 복의 근원이 될지라. Мен сенден улуу эл чыгарам, сага батамды берип атыңды даңазалайм. Сен аркылуу башкалар бата алышат. 예. 하나님께서 아브라함을 부르셨어요. Кудай болсо өзүнө Ибраимди чакырып алды. 그래서 살고 있던 곳을 떠나라고 말씀하셨어요. Өзүңдүн жашаган жериңен чык дагы, мен кайсы жакты көрсөтсөм ошол жака бар деп. 예, 그리고 지시할 땅을 준다고 말씀하셨고 Мен көрсөткөн жерге барасың. 큰 민족을 이룬다고 Сенин 하셨습니다. атыңды даңазалайм, сенин аркылуу улуу элди пайда кылам. 그리고 복의 근원이 되게 한다고 하셨습니다. Андан кийин баталардын баардык түрү сага болот. 예, 이 땅은 지금 팔레스타인 땅이고 가나안 땅입니다. Бул бүгүнкү күндөгү Палестина жергеси деп айтсак болот. 이 민족은 이스라엘 민족이고 Сен аркылуу улуу эл чыгарам деген сөз ал Израиль элин көрсөткөн. 이스라엘 민족을 통해서 복의 시작이 된다고 하셨는데 Израиль эли аркылуу башка элдердин баардыгы бата алышат. 이것은 예수 그리스도를 통해서 온 세상에 복이 전해질 것을 Чыныгы бата 말씀하고 болсо, бул 있습니다. Иса Машаяктагы Израиль эли аркылуу бул дүйнөгө келип, баардык Исага ишенген адамдардын баардыгы батага ээ боло тургандыгы жөнүндө алдын ала айтылган. 이 아브라함을 통해서 그 가족들을 통해서 이스라엘 민족이 시작이 됐습니다. Ибраим аркылуу жана анын үй бүлөсү аркылуу бул дүйнө кайрадан башталды. 예, 하나님께서 약속을 아브라함에게 해주셨어요. Кудай болсо Ибраимди чакырып алып, аны менен чогуу келишим түздү. 근데 막상 100살 되기 전까지요 친 아들이 없었습니다. Өз убадасын берди, бирок Ибраим 100 жашка чыкканга чейин анын бир дагы уулу жок болчу. 예. 근데 하나님 약속하셨거든요. Бирок Кудай ага өз убадасын берген. 사람들이 다 포기할 때, 할 수 없을 때 하나님께서 그에게 아들을 주셨습니다. Ал аябай карыгандыктан адам катары 100кө чыккан адам катары бала төрөбөгөн убакта сен бала уул төрөйсүң деген убадасын берген. 그 아들의 이름이 이삭이고, Ал уулунун аты Исхак болгон. 예, 이삭을 통해서 또 쌍둥이 아들이 태어났습니다. Исхактын эки эгиз уулдары болгон. 예, 이삭과 야곱인데, Жакып жана 에서와 야곱. Исав. 예, 그 중에 둘째 아들인 야곱을 통해서 12 또 아들이 태어나게 됩니다. Экинчи баласы болсо Жакыптан дагы 12 уул төрөлөт. 예, 그 12 아들이 이스라엘 민족의 12지파가 됐습니다. Ошол Израиль элинин 12 уруу болсо, ошол Жакыптын 12 уулунан таркаган болот. 그래서 성경에 나오는 12지파가 그렇게 해서 나온 건데 12 уруу болсо, бул Жакыптын 12 уулун билдирет. 예, 창세기 15장 한번 찾아보실까요? 15 бөлүмдө ачабыз.
창세기 15장 Башталыш 15 bölüm 13절입니다. 13 ayatda. 여호와께서 아브라함에게 이르시되 너는 정령 알라 내 자손이 이방에 객이 되어 그들을 섬기겠고 그들은 400년 동안 내 자손을 괴롭게 하리니 Ошондо Теңир Ибраимга мындай деди: билип ал, сенин укум тукумуң бөтөн жерде келген эл болот. Аларды кул кылып 400 жыл эзишет. 그 섬기는 나라를 내가 징찍할지며 그 후에 내 자손이 큰 재물을 이끌고 나오리라. Бирок мен аларды кул кылган элди жазалайм. Ошондо алар ал жерден көп мал мүлк менен чыгышат. 예. 아브라함에게 또 하나님께서 미리 말씀을 해주셨습니다. Ибраимга Кудай алдын ала дагы мындайча сөзүн айткан. 너희 자손들이 이방의 객이 될 것이다. Сенин уулдарың башка мамлекетте, башка жерде кул болушат. Келгин болуп 400년 жашашат. 동안 종살이를 할 거다. 400 жыл бою кул катары жашашат. 400년이 지나면 큰 재물을 끌고 올 것이다. 400 жыл өткөндөн кийин ал кулчулуктан бошотулуп, мал мүлкү менен кайра ошол жерден кутулуп чыгарылат. 예. 이 하나님께서 이렇게 말씀하셨으면 그렇게 돼야 Кудай 맞겠죠. өзүнүн сөзүндө ошентип айтып жатса, анда баардыгы айткан сөзүндөй аткарылышы керек. 예. 그렇게 됐어요. Чынында баардыгы жазууда жазылгандай аткарылган. 예. 그 야곱의 12아들 중에 11번째 아들 요셉이 Жакыптын 12 уулу болгон. 12 уулунун ичинен бирөөсү Жусуп деген баласы бар болчу. 예. 애굽의 종으로 팔려갔고 Мисир жергесине ал кулчулукка сатылып кеткен. 예. 애굽에서 나중에 총리가 됐습니다. Ошо Мисир жергесинде болсо, кийин жыйынтыгында ал болсо чоң падыша болот. 그래서 그 아버지 야곱과 또 형제들을 다 데리고 애굽 땅에서 살게 되었는데 Мисир жеринде падышачылык кылып жатканда өзүнүн атасын Жакыпты жана баардык бир туугандарын өзүнө чакырып алат. 거기에 종살이 했습니다. Андан кийин алар бир күндө болсо кулга айланып Мисир жергесинде кулчулукта жашашкан. 그러면 하나님께서 왜 이스라엘을 선택을 하셨을까? Эмне үчүн Кудай Израиль элин өзүнө чакырып алган? 예. 하나님께서 이스라엘을 선택한 이유가 여러 가지가 있습니다. Ар кандай себептерин айтып кетсек болот. Эмне үчүн көптөгөн элдердин ичинен Израиль элин тандап алгандыгын. 예. 이사야 성경 43장 10절을 제가 말씀드린 적이 있는데요. Ишая китеби 43-бөлүм 10-аятты мен силерге айтып кеткенмин. 이스라엘 민족을 통해서 하나님을 증거하겠다고 말씀하셨고 Израиль эли аркылуу болсо Кудай өзүн башка элдерге күбөлөндүрүш үчүн, 예. 하나님을 알고 믿고 깨닫게 하신다고 하셨습니다. баардык элдер болсо чыныгы Кудайды таанып билип, ага ишениш үчүн тандап алган. 예. 신명기 7장 6절 말씀 보시겠습니다. Мыйзамды кайталоо 7-бөлүм 6-аятты ачабыз. 신명기 7장 6절입니다. Мыйзамды кайталоо 7-бөлүм 6-аят. 너는 여호와 내 하나님 성민이라. 내 하나님 여호와께서 지상 만민 중에서 너를 자기 기업의 백성으로 택하셨나니 Анткени сен Кудай Теңириңдин ыйык элисиң. Жер бетиндеги баардык элдердин ичинен сен анын өз эли болушуң үчүн сени Кудай Теңириң тандап алган. 예, 7절 7-аятта. 여호와께서 너희를 기뻐하시고 너희를 택하심은 너희가 다른 민족보다 수요가 많은 연고가 아니라 너희는 모든 민족 중에 가장 적으니라. Теңир силерди башка элдерден көп болгонуңар үчүн тандап алган жок. Силер башка элдерге караганда аз сандагы элсиңер. 예. 많은 민족 중에서 이스라엘을 선택하셨다. Көптөгөн элдердин ичинен Израиль элин чакырып алган. 다른 민족보다 뭐라 되어 있습니까? 가장 적은 수요다라고 Башка 되어 있습니다. элдерге караганда аз сандагы эл болгон. 작은 이스라엘을 선택을 하셨습니다. Эмне үчүн аз сандагы Израиль элин тандап алган? 왜? Эмне үчүн? 세상을 다스리시는 하나님의 능력을 그 민족을 통해서 Ошо 보여주시기 кичинекей 위해서입니다. мамлекет аркылуу, аз сандагы эл аркылуу Кудай өзүнүн күчтүү кереметин көрсөтүш үчүн. 작은 아이하고요, 큰 어른하고 팔씨름을 한다고 생각해 보십시오. Кичинекей бала менен чоң киши экөө күрөшө турган болсо, кимиси жеңет? 누가 이길까요? 팔씨름하면 누가 жеңиши 이길까요? мүмкүн. 조그만 아이가 이길까요?
힘센 어른이 이길까요? кичинекей балабы же чоң кишиби? 당연히 우리가 생각할 때는 큰 어른이 이기죠. Биздин оюбуз менен албетте чоң киши жеңиши керек. 예, 근데 조그만 아이가 이겼어요. Бирок аябай чоң керемет болуп өттү. Кичинекей бала жеңип алды. 그럼 사람들이 궁금해할 거예요. 어떻게 해서 Анда 이겼을까? адамдардын баардыгы кызыга баштайт. Эмне үчүн тиги кичинекей бала жеңип алды? Кандайча ада күч бар? 숨겨져 있는 무슨 힘이 있는가 이렇게 생각할 거 Бул 아니겠습니까? табышмактуу бир сыры бар же болбосо күчү бар болушу керек деп. 이와 같이요. 조그만 이스라엘 민족이요. Ошондой сыяктуу эле кичинекей мамлекет Израиль 사람들이 생각할 수 없는 많은 일들을 이루어 갑니다. биз элестете албаган көптөгөн иштерди, кереметтерди Кудай ал аркылуу Израиль эли аркылуу ишке ашырган. 자, 그것을 보면은 그 뒤에 무엇인가 있구나 그것을 알 수 있잖아요. Ошонун баардыгын карап көрө турган болсок, чынында көрүнбөгөнү менен аз сандагы эл Израилдин артында Кудай тургандыгын биз биле алабыз. 예, 이와 같이 하나님의 능력이 그 뒤에 있다는 것을 보여주시기 위해서 그렇게 Чынында болсо 하셨습니다. Кудайдын чоң күчү, кереметтүү күчү Израиль элинин аркасында турат. 예, 하나님께서 이스라엘의 선지자를 통해서 하나님의 말씀을 기록해 주셨습니다. Израиль эли Кудай болсо өзүнүн сөзүн пайгамбарлар аркылуу жаздырган. 제가 첫날 신문에서 이렇게 말씀드렸는데 2538개 언어로 이 성경이 번역이 됐다고 말씀을 드렸습니다. Семинардын биринчи күнүндө болсо, Библия болсо бүгүнкү күндө 2538 тилге которулган деп айтып кеткен. 예. 사람이 보통 글을 쓰고 번역을 하면은요. Эгерде адам баласы бир китеп же болбосо бир жазуу жаза турган болсо, 보통 40개 언어로 번역이 된다고 합니다. көп эле тилге которула турган болсо, 40тан ашык тилге которулбайт. 예. 근데 2538개 언어라는 것은 놀라운 숫자입니다. 2538 деген сан аябай бул чоң. 하나님께서 말씀하셨습니다. Кудай эмне деп айткан? 내가 명하였고 모으셨다고 했습니다. Кудай өзү буйрук кылып, Кудайдын өзүнүн оозу бардык айтылган сөздү чогултат деп. 그리고 모든 사람에게 전파하라 말씀하셨고 Бардык адамдарга Кудайдын сөзү таркатылсын деген буйрук берилген. 내가 항상 함께 하겠다 이렇게 말씀하셨는데 Анткени Кудай бардыгыңар менен чогуу болом. 그래서 많은 언어로 번역이 돼 있는 거예요. Ошондуктан ар бир адам өзүнүн тилинде окуй ала тургандай кылып, Библия көптөгөн тилдерге которулган. 하나님께서 이스라엘 민족을 선택을 해서 성경을 기록하고 전파하게 하기 위해서 Дагы бир 이스라엘을 себеби болсо, 선택하셨습니다. Израиль элин өзүнө тандап алганын себеби алар аркылуу өзүнүн сөзүн жазыш үчүн. 로마서 3장 1절 2절에 보면은요. Римдиктерге 3-бөлүм 1-2 аяттарда. 그런즉 유대인이 나음이 무엇이며 할례 유익이 무엇이뇨? Анда жүйүт болуунун кандай артыкчылыгы бар, же сүннөттүн кандай пайдасы бар? 범사에 많으니 첫째는 저희가 하나님의 말씀을 맡았습니다. Бардык жагынан көп артыкчылыгы бар. Баарынан мурда Кудайдын сөзү жүйүттөргө ишенип тапшырылган. 예, 하나님의 말씀을 맡았어요. Кудайдын сөзү жүйүттөргө тапшырылган. 그래서 이 하나님의 말씀이 이스라엘 민족을 통해서 기록이 됐고 Ошондуктан биринчи себеп тандап алганынын себеби Израиль эли аркылуу Кудай өз сөзүн жазыш үчүн. 우리 때까지 오게 된 것입니다. Кудай алар аркылуу өз сөзүн жазып, бүгүнкү бизге чейин Кудайдын сөзү жетти. 하나님을 증거하기 위해서 말씀을 맡기 위해서 그렇게 Биринчиден 하셨습니다. Кудай өз жөндө күбөлөндүрүш үчүн, экинчиден Кудай өз сөзүн жазып бизге чейин таркатыш үчүн тандап алган болчу. 예. 그리고 이스라엘 민족을 통해서 아브라함의 자손을 통해서 복의 시작이 된다고 말씀하셨는데 Ибраим аркылуу же болбосо Израиль эли болсо батанын бардык башаты болосуңар деп айткан. 진정한 복은 하나님께로부터 나옵니다. Чыныгы бата болсо бул бир гана жалгыз Кудайдан келет. 예. 이 하나님께서 이 땅에 오신 분이 예수 그리스도시고 Бул дүйнө жүзүнө келген Кудай өзү ал Ыйса Машаяк. 예, 예수님을 통해서 복이 모든 사람에게 전해줄 것을 Ыйса Машаяк 얘기하신 аркылуу 것입니다. Кудайдын алдын ала убадаланган батасы бардык элдерге жете тургандыгы жөнүндө айткан. 이 예수 그리스도가 이 땅에 오시기 위해서 이스라엘 민족을 선택을 하신 겁니다. Ыйса Машаяк бул дүйнөгө келиш үчүн дагы бир себеп
Израиль элин тандап алган. 로마서 9장 5절 말씀 보면은요. Римдиктерге 9-бөлүм 5-аятта. Түпкү ата бабалар да алардыкы, Машаяк да алардан чыккан, ал баардыгын үстүнөн башкарып турган Кудай, ага түбөлүк даңк, таандык, омин. 예. 이스라엘 민족을 통해서 육신으로 하면 그리스도가 저에게서 나셨다. Ата бабалар да алардыкы, Машаяк да алардан чыккан. 예. 요한복음 4장 22절에 보면은요. Жакан китеби 4-бөлүм 22-аятта 예. 이렇게 기록이 되어 있습니다. эмне деп жазылат? 이거 보시죠. Жакан 4-бөлүм 22-аят. Силер эмнеге табынып жүргөнүңөрдү билбейсиңер. Биз болсо билебиз. Анткени куткарылуу жүйүттөрдөн келет. 이는 구원이 유대인에게서 남이라. Куткарылуу жүйүттөрдөн келет. 예. 구원. 예수님의 이름입니다. 뜻이에요. Куткарылуу бул Ыйсанын өзүн түшүндүрөт. Анткени Ыйсанын аты куткаруучу дегенди билдирет. 예. 유대인에게서 태어날 것이다. 이렇게 했습니다. Ыйса Машаяк болсо жүйүттөр аркылуу төрөлө тургандыгы жөнүндө айтылган болчу. 예. 이스라엘 민족을 통해서 하나님께서 그리스도를 보내주시겠다 약속하셨거든요. Израиль эли аркылуу Ыйса Машаякты бизге жибере тургандыгы жөнүндө болгон убадасы болчу. 예. 자, 이거 한번 보시죠. Экрандан чогуу карайбыз. 하나님께서 이스라엘을 선택한 것을 정리해 보죠. Израиль элин кандайча Кудай тандап алган, ага болгон себептер жана максат эмне? 예. 성경을 기록하고 Биринчиден жүйүттөргө Кудай сөзү тапшырылган. 예. 그리고 이스라엘 민족을 통해서 그리스도가 태어나시고 Ыйса Машаяк Израиль эли аркылуу төрөлүш үчүн. 그리고 하나님을 증거하기 위해서 이스라엘을 선택을 했습니다. Израиль эли аркылуу Кудай тирүү экендигин көптөгөн элдерге күбөлөндүрүш үчүн. 그리고 네 번째 보시면은요. Төртүнчүдө 인류의 모든 민족의 거울과 같은 본보기로 이스라엘을 선택했다고 되어 있습니다. Путпарастарга же болбосо башка элдерге мисал болуш үчүн күзгү катары роль ойнош үчүн тандап алынган. 예, 대표로 이스라엘 민족을 선택했다 그거. Башка элдердин арасынан Израиль элин тандап 예. алган. 그 다섯 번째 보면은요. Бешинчи себеп 하나님이 보시는 인류의 역사의 시계와 같다. 그렇게 얘기했습니다. адамзаттын тарыхын баардыгыбызга көрсөтүш үчүн. 이스라엘 민족을 보면은요. Израиль элин карап көрсөк, 하나님께서 다스리는 시간이 어느 정도 된지를 알 수 있게끔 되어 Кудайдын 있습니다. азыркы учурда башкарып жаткан падышачылыгы жана убактысы кандай экенин көрө алабыз. 왜? 왜 그럴까요? Эмне үчүн? 이스라엘 역사를 통해서 하나님께서 말씀하고 있기 때문에 Анткени 그렇습니다. Израиль эли аркылуу Кудай өз сөзүн айткан жана баардык айткан сөзү аткарылып жаткандыгы үчүн. 예, 하나님의 계획이요. Кудайдын алар аркылуу ишке аткаргысы келген планын. 이스라엘을 선택함으로써 세워진 것이 있습니다. Израиль элин өзүнө тандап алып, анан кандайча планды ишке ашырган. 이스라엘을 선택을 하셨어요. Израилди биринчиден тандап алган. 오늘 보시겠지만 Бүгүн дагы кененирээк айтып кетем. 이스라엘 역사는 정말 기적과 이적의 역사였습니다. Израиль элинин тарыхы чынында баардык кереметтер менен байланыштуу. 왜 이적과 기적을 보여주셨냐? Эмне үчүн ар кандай кереметтерди Кудай алар аркылуу ишке ашырган? 보이지 않는 하나님 계시다고. Көзгө көрүнбөгөн Кудай бар экендигин көрсөтүш үчүн. 그리고 하나님께서 다스리고 있다는 것을 알 수 있도록 하시기 Кудай 위해서요. падышачылык кылып жаткандыгын баардык элдер түшүнүш үчүн. 예. 그래서 하나님을 알고 믿을 수 있도록 하셨습니다. Ошо кереметтер аркылуу көрүнбөгөн Кудайга алар ишениш үчүн. 이제 이 역사 가운데서 하나님께서 이스라엘을 통해서 구약 성경의 말씀을 기록하셨고 Израиль элин өзүнө тандап алып, алар аркылуу Кудай өз сөзүн жаздырган ал байыркы келишим болуп саналат. 이 말씀을 통해서 구약 성경을 통해서는 예수 그리스도를 보내주겠다고 Байыркы келишим китебинин негизги мазмуну, негизги мааниси Кудайдын убадасы боюнча Ыйса Машаяк бул дүйнөгө келе тургандыгы жөнүндө алдын ала жазылган сөз болчу. 이 말씀처럼 예수 그리스도가 와서 복음을 Байыркы 완성하셨어요. келишимде Кудайдын сөзү боюнча Ыйса Машаяк бул дүйнөгө келип жакшы кабарды таркаткан. 예, 그리고 복음 신약 성경이 기록이 됐습니다. Жакшы кабар кандайча таркатылган, Ыйсанын аткарган иштери жөнүндө жаңы келишимде жазылат. 그리고 모든 민족에게
모든 사람들에게 전파하라고 했습니다. ошол жакшы кабар дүйнө жүзүнө баардык элдерге таркатылсын деген буйрук менен. 예, 그래서 우리 키르기스탄에 있는 우리들에게까지 복음이 전해졌습니다. Ошондуктан Кыргызстанда жашаган бизге чейин дагы жакшы кабар таркатылып жеткирилди. 예, 이 복음의 말씀을 통해서 믿고 하나님의 뜻을 받아들이는 자는요. Жакшы кабарды угуп, ишенип, кабыл алган адамды эмне күтөт? 영원한 생명, Түбөлүктүү жашоо, 예, 천국에 갈 수 있도록 하셨습니다. түбөлүк бейиш күтөт. 근데 끝까지 하나님의 뜻을 저버리는 사람들은 Бирок ошол жакшы кабарды уккан күндө дагы Кудайдан баш тарта турган болсо, Кудайга баш ийбей сөздү укпаса, 그 사랑에 저버린 대가를 영원히 치르게 될 것입니다. Кудайдын сүйүүсүнүн ордуна түбөлүктүү тозок күтөт. 오늘 하나님께서 보여주시는 기적과 역사를 좀 보실 겁니다. Бүгүнкү биздин семинар болсо, ошо Кудайдын аткарган кереметтүү иштери менен байланыш болот. 야, 이적과 기적 보고 와 하고 Кереметти 마시지만 көрсөк, баардыгыбызга жага турган нерсе, ошондуктан кереметти көрүп эле, таң калып эле тим болбошубуз керек. 그것으로 끝내지 말고요. Ошо менен баардык нерсе бүтүп калбашы керек. 성경이 사실이고 Ар бир иштер аткарылганда биз Кудайдын сөзү чындык экенин текшерип көрүшүбүз керек. 미리 말씀하신 역사를 이루시는 하나님에 대해서 Алтын 확실히 아시기 жазылган 바랍니다. Библиядагы жазуу баардыгы аткарылгандыгын текшере алабыз. 이스라엘 민족이 애굽 땅에서 살 때요. Израиль эли болсо Мисир жергесинде жашаган убакта 예, 그 총리 요셉이 할 때는 잘 살았습니다. Жусуп башкарып турганда болсо Израиль эли башка элдер дагы токчулукта жакшы жашоодо жашашкан болчу. 근데 그 왕이 죽고 요셉을 아는 사람들이 없어질 때 그 민족을 종을 삼았습니다. Бирок ошол убакта падышачылык кылып жаткан падыша өлгөндөн кийин жана Жусупту тааныган баардык элдер өлгөндөн кийин ачарчылык, жаман иштер баштала баштаган. 예, 하루아침에 종이 되어서 400년 동안 종살이를 진짜 했어요. Бир күндүн ичинде эле баардык Израиль элин жүйүттөрдү мисирликтер болсо кулга айландырып алган. 예, 그래서 람셋을 짓고 국고성을 짓는 그런 노예 생활을 했습니다. Алар кулчулукта жашагандыктан аларды кул катары иштетип, көптөгөн тамак аштарды жыйнай турган Рамсес деген шаарларды тургузушкан. 예, 그 고통 가운데서 이스라엘 민족이 하나님께 기도하게 Ошо 됐어요. кыйынчылыкты башынан өткөрүп жаткан Израиль эли болсо акырында Кудайга жалбырып, ыйлап, сыйынып келишкен. 그것을 들으시고 Ошол сөздү укканда 한 사람을 보내십니다. Кудай алардын кайрылуусун угуп, ыйлаган Израиль элин угуп, өзүнүн бир адамын жиберет. 그 사람이 모세고요. Анын аты Муса. 예, 그 모세가 하나님의 능력을 받고 그 왕 앞에 서게 됩니다. Мусага дагы Кудай өз күчүн бергендиктен Кудайдын күчү менен Муса падышанын астына келет. 예, 창조주 하나님께서 이스라엘 백성을 보내시고 그 백성이 섬길 수 있도록 하라고 Мени 얘기했습니다. жиберген Кудай болсо, сен Израиль элин толугу менен бошотушуңду буйрук кылат. 예, 근데 안 들었어요. Бирок падышанын айткан сөзүн уккан жок. 그래서 10가지 재앙을 내립니다. Анда болсо Кудай Мисир жергесине болсо 10 түрдүү жазаны түшүрөт. 이 마지막 재앙이 뭐냐면요. 10-чу жаза кандай жаза болгон? 왕에서부터 종까지 처음 난 아들들을 다 죽였습니다. Фараондон баштап баардык жөнөкөй жана ошондой эле кулдардын биринчи балдары баардыгы өлтүрүлгөн болчу. 예, 그 재앙을 내리고 난 다음에 이스라엘을 보냈어요. Ошол жаза 10-чу жаза болуп өткөндөн кийин гана Израиль элин падыша бошоткон. 예. 그리고서요. 이스라엘 백성들이 하나님 말씀처럼 재물을 얻고 나왔습니다. Ошол биз башында айтып кеткенде Израиль эли болсо кулчулуктан бошотулуп, анан бүт мал мүлкү менен, байлыгы менен Мисир жергесинен чыгып кетишкен. 예, 왕이요. 보내고 난 다음에 마음이 바뀌었어요. Падыша болсо, Мисирдин падышасы Израиль элин коюп бергенден кийин кайра ал өзүнүн жүрөгүн жана оюн өзгөрттү. 왜 마음이 바뀐 줄 아세요? Эмне үчүн ал өзгөрдү, өкүндү? 10가지 재앙을 받았으면서도
하나님을 믿지 않았어요. Он жаза болгон күндө дагы ал Кудайга ишенген жок. 예, 그러니까 어떻게 했어요? 다시 잡으러 온 겁니다. Андан кийин кайрадан ошо Израиль элинин аркасынан жөнөттү. 이스라엘 백성이 나와서 얼마 안 돼서요. 홍해 앞바다에 섰을 때에 Израиль эли болсо ошо Мисир жергесинен бошотулуп чыгарылгандан кийин астында аларды Кызыл деңиз күтүп турган. 그 애굽의 왕이 군대를 끌고 그 뒤를 쫓았습니다. Падыша болсо өзүнүн армиясын бардык солдаттарын чогултуп Израиль элинин аркасынан жөнөгөн болчу. 예, 이스라엘 사람들은 죽게 됐다고 난리를 쳤습니다. Израиль эли болсо эме болсо биз ушул жерден өлүп калабызбы деп кайрадан Кудайга акарат келтирип жатышты. 예, 뒤에는 군대가 있으니까요. Анткени 그렇겠죠. биздин артыбызда падыша турат, аскерлер турат, астыбызда Кызыл деңиз турат. 그때에 모세가 하나님의 명령을 쫓아서 이스라엘 사람들에게 얘기했습니다. Ошондо Кудайдын буйругу менен Муса Кудайга кайрылып мындай дейт. 뭐라고 한 줄 아세요? Эмне деп айтты эле ал Израиль элине? 가만히 서서 하나님이 ордуңарда 너희를 тургула. 구원하는 것을 보라. Азыр өз көзүңөр менен Кудай силерди кандайча куткарып ала турганын көрөсүңөр. 그 내용이 출애굽기 14장에 기록이 되어 있습니다. Мисирден чыгуу 14-бөлүм 13-аятта жазылат. 창세기 12장부터 출애굽기 13장까지 얘기를 정리해서 말씀을 드린 겁니다. Башталыш 12-бөлүмдөн баштап Мисирден чыгуу 14-бөлүмгө чейин баардыгын азыр мен сиздерге кыскача айтып кеттим. 예, 출애굽기 14장 13절에 Мисирден чыгуу 14-бөлүм 13-аятта. 모세가 백성에게 이르되 너희는 두려워 말고 가만히 서서 여호와께서 오늘날 너희를 위하여 행하시는 구원을 보라. 너희가 오늘 본 애굽 사람을 또다시는 영원히 보지 못하리라. Ошондо Муса элге кайрылып, коркпогула, чыдап турсаңар, теңир бүгүн силерди кандай куткарып аларын өз көзүңөр менен көрөсүңөр. Бүгүн силер көрүп турган мисирликтерди мындан кийин түбөлүккө көрбөйсүңөр. 예, 여호와께서 너희를 위하여 싸우시리니 너희는 가만히 있을지니라. Силер үчүн теңир күрөшөт, силер болсо тынчсызданбагыла деди. 예, 하나님께서 싸우신다고 하셨죠. Кудай силер үчүн өзү күрөшөт. 그래서 하나님께서 말씀하신 대로 지팡이를 바다에 손을 내밀었습니다. Кудайдын айткан сөзү боюнча Муса болсо өзүнүн таягын асманга көтөргөндө. 예, 21절에 21-аятта. 모세가 바다 위로 손을 내민데 여호와께서 큰 동풍으로 밤새도록 바닷물을 몰래가게 하시니 물이 갈라져 바다가 마른 땅이 된지라. Муса колун деңизге сунганда теңир бүтүн бою чыгыштан катуу шамал соктурду. Ошондо суулар эки жакка тартылып, деңиздин ортосу кургап калды. 바다를 갈르셨어요. Деңизди Кудай экиге бөлүп койду. 그리고 이스라엘 민족을 도망가게 하셨습니다. Ортосунда кургактык пайда болгондуктан ошо кургак жер менен Израиль эли деңиздин ортосунан өтүп алышты. 저라면은 바닷물을 갈를 생각을 안 했을 것 같아요. Эгерде мен боло турган болсом, деңизди экиге бөлө турган ой да келбейт болчу. 예, 왜? Эмне үчүн? 사람이니까 그거 할 수 없잖아요. Анткени адам катары биздин колубуздан андай нерсе келбейт. 근데 하나님은 그 바다를 가르셨어요. Бирок Кудай өзүнүн күчү менен деңизди экиге бөлүп, ортосунда кургактыкты пайда кылып койду. 예, 이스라엘 민족이 통과했습니다. Израиль эли болсо ошол жерден өтүп алышты ортосунан. 그러면 바닷물이 갈라져서 이스라엘이 도망가게 하신 하나님의 능력이 보일 거 아니에요? Эгерде ошол кургактыкта Израиль эли өтүп баратса, Израиль эли чынында Кудайдын күчүн көрө алыштыбы же жокпу? 예. 근데 그걸 본 애국 군대는 그것도 보고도 못 믿고 이스라엘을 잡으러 쫓아 들어갑니다. Бирок мисирликтер болсо ошо Кудайдын кылып аткан ишин дагы, күчүн дагы көрүп туруп, ишенбей Израиль элинин аркасынан кубалап жөнөштү. 그래서 하나님 심판하셨어요. Ошондуктан мисирликтерди Кудай эми жазалап салды. 예, 그래서 24절, 25절에 보면 하나님께서 보내시고 어지럽게 하셔서 그 가운데 있도록 하겠습니다. 24-25-аяттарда болсо мисирликтерди Кудай болсо суунун астында чөмүлдүрүп жиберди. 이스라엘이 다 건너간 후에 Израиль эли толугу менен өткөндөн кийин 예, 하나님께서 모세를 통해서 다시 물이 회복되게 하셨고 Израиль эли баардыгы өткөндөн кийин сууну кайрадан бириктирип койгон. 예, 30절, 31절입니다. 30-31-аяттар.
그날에 여호와께서 이같이 이스라엘을 애굽 사람의 손에서 구원하심에 이스라엘의 바다 위에 애굽 사람 시체를 보았더라. Ошентип ошол күнү Теңир исраилдыктарды мисирликтердин колунан куткарып алды. Ошондо исраилдыктар мисирликтердин деңиз жээгиндеги өлүп жатканын көрүштү. 31절 31. 이스라엘이 여호와께서 애굽 사람에게 베푸신 큰 일을 보았으므로 백성이 여호와를 경외하며 여호와와 그 종 모세를 믿었더라. Исраилдыктар Теңирдин мисирликтерге көрсөткөн улуу күчүн көрүп Теңирден коркуп калышты. Алар Теңирге да, анын кулу Мусага да ишенип калышты. 예, 그것을 보고 이스라엘 백성이 믿었습니다. Кудайдын аткарган ишин көрүп, алар Кудайга жана анын кулу болгон Мусага ишенип калышты. 여러분들도 이 말씀을 통해서 믿을 수 있습니다. Сиздер дагы бул аяттар, бул сөз аркылуу ишенишиңиз мүмкүн. 이적과 기적에 하나님께서 이스라엘 민족 가운데 뒤에 있었다는 것을 Кереметтерди аткарган Кудай бар экендигине биз ишене алабыз. 성경이 사실이라는 것을. Анын баардыгы Библия чындык экенин бизге көрсөтөт. 예, 앞으로 될 일을 미리 말하고 이루신 것을 볼 수 있다는 것입니다. Же болбосо башкача сөз менен айтканда, алдын ала Кудай кантип жазып койсо, ошонун баардыгын аткарылгандыгын Библия аркылуу биз көрө алабыз. 이 앞에 보시죠. Бул жерде карасаңыздар экранда. 예, 이 사람들이 누구냐면 이스라엘 사람들인데 Бул кайсы элдер азыр иштеп жатат? Израиль эли кулчулукта жашаган мезгили болчу. 예, 애굽 땅에서 노예 생활을 하는 이스라엘 백성이고 그림에서 확인이 된 것입니다. Мисир жергесинде алар кандайча кыйынчылыкта, кулчулукта жашагандыгы жөнүндө жана алар кантип бошотулгандыгы жөнүндө. 이스라엘이 지었던 성들의 그 흔적들이 그대로 있습니다. Ошо Израиль эли болсо Мисир жергесинде бул шаарларды тургузган издери да калтырылган. 자, 이스라엘을 쫓아갔던 애굽의 왕이 누구일까 그런 내용인데요. Ошол убакта Израиль элинин аркасынан кубалап кеткен фараон же болбосо падыша ал ким деген бул газетада жазылган. 애굽의 왕이 죽으면 다 미라를 만듭니다. Мисирде же болбосо Египетте падышалар өлгөн болсо анын баардыгын денесин мумия кылып сактап коюшат. 예, 25 미라가 있는데 그 중에 19번째가 물에 빠져 죽은 25 падыша болчу, алардын 19 падышасы бул сууга чөмүлдүрүп өлтүрүлгөн Мернептаха деген падыша болчу. 예, 그 쫓아가서 죽었던 왕이라는 것을 밝혀냈다는 것입니다. Ошол 19 падыша болсо Израиль элинин аркасынан кубалап андан кийин сууга чөмүлдүрүп өлтүрүлгөн падыша болчу. 왜 그러냐면 이유가 있습니다. Эмне үчүн ал мындайча өлтүрүлгөн? 예, 5가지 내용인데요. Кандайча далилдер менен ошол 19 падыша ошол учурдагы падыша экенин далилдашкан. 예, 다 모든 미라는 다 흑갈색인데 이것은 회색을 띠고 있습니다. Ошол сакталып калган падышалардын баардык денеси болсо бүт баардыгы күрөң түстө, бир түстө болгон. 예, 그리고 두 번째는 얼굴이 많이 이그러져 있어요. Бирок ошол чөмүлдүрүлүп өлтүрүлгөн падышанын кебетеси боз түрдө болгон. 그리고 눈썹이 물감으로 그려져 있고, Бети болсо тартылган. 예, 그리고 귀가 없어요. Бир падыш кашы болсо боетулган жана бир кулагы жок болгон. 귀뿐만이 아니고 손이고 발이고 조금씩 다 없습니다. Кулагынан сырткары дагы буттарынын жана колдорунун манжалары дагы жок болчу. 뜯어 먹어서 없어진 거예요. Анткени балыктар же бирөөлөр келип аны жеп койгон. 그리고 바닷물에 빠져서요. 어떻게 하냐면 몸에 소금기가 있는 겁니다. Ошо деңиздин түбүнө чөмүлдүрүп өлтүрүлгөндүктөн анын баардык денеси туз менен капталган болчу. 예, 여기가요. 이집트 카이로 박물관입니다. Бул Египеттеги Каир музеи. 예. 여기에 보면은 이렇게 미라를 볼 수 있는 곳이 있어요. Бул падышалардын кандайча сакталгандыгын көрө алабыз анын музейдин ичинде. 예, 이것이 보통 미라의 색깔입니다. Бул жөнөкөй баардык падышалардын бир түсү. 잘 해갖고 얼굴도요 반반하게 생겼고 귀도 베티 있고요 дагы, 눈썹도 다 보관돼 Кашы 있습니다. дагы, 보존돼 кулагы 있습니다. дагы өз ордунда баардыгы эле жөнөкөй формада турат. 근데 19번째는 이래요. Бирок 19 падышанын айырмачылыгы эмне деди? 완전히 다르죠. Башкача экен? 예, 회색이고 Боз түрдө.
예, 그리고 얼굴이 많이 이그러져 있고 бетинин баардыгы тырышып калган, 눈썹이 그려져 있고 кашы болсо тартылган, 귀하고 손 발이 없습니다. бир 뜯겨서. кулагы жок, жана ошондой эле буттарынын манжалары жок болчу. 예, к리고 이게 소금기입니다. А мо ак менен капталган нерсе бул туз. 그래서 확인을 한 거예요. Ошондуктан окумуштуулар оңой эле далилдей алышкан, текшере алышкан. 그 홍해바다 밑에 가니까 이런 산호들이 있습니다. Деңиздин, ошо Кызыл деңиздин түбүнө киргенде мындайча каралдар өсүп турат. 예, 이게 바퀴처럼 생겼어요. Ошонун эң түйүндө болсо бул дөңгөлөктүн, арабанын дөңгөлөктөрүнө окшош нерселер сакталып калган. 이런 것이 있습니다. 이게 전차 바퀴예요. Ошол убакта Мисир жергесиндеги ошол мезгилдеги арабалардын дөңгөлөктөрү болгон. 예, 이게 전차 그림이잖아요. Бул сүрөттөрдү байкасаңыздар, 이 전차 그대로 있습니다. 바퀴가 이렇게 баардыгы сакталып калган. 확인할 수 있어요. Баардыгын биз текшерип көрсөк болот. 예, 이게 독일의 역사책입니다. Бул Германиядагы тарых китеби. 예, 메레나프 때의 아들이 10살 때 죽었다는 것이고 이스라엘이 나갔다는 내용입니다. Мернеп Таха падышачылык кылып жаткан учурда анын уулу, биринчи уулу 10 жашында өлтүрүлгөн деген мазмун жазылат. 예, 이 비석에도 그렇게 기록이 돼 Бул 있고 дуалдарда дагы мындайча сүрөттөр жана жазуулар калтырылган. 이스라엘의 홍해를 건든 지도입니다. Израиль эли болсо Кызыл деңизден кандайча өтө алышкан. 자, 모세의 기적 바람이 만들었다. Мусанын керемети шамалдын жардамы менен болуп өттү деп. 바람이 불어서 그렇게 하셨다고 Шамал 하셨잖아요. айдагандыктан суу экиге бөлүнгөн. 실제로 실험하니까 그렇게 가능돼 있다 그런 Ошо 겁니다. кандайча учурда, кайсыл учурда деңиздин суусун экиге бөлүүгө мүмкүн экендигин дагы текшерип көрүшкөн. 이건 영화인데요. 한번 보시겠습니다. Бул кыскача фильм тартылган, ошол жөнүндө чогуу көрөлөт. Израиль эли Мисир жегисинен кулчулуктан кандайча бошотулуп чыгарылышкандыгы. Израиль эли муну Теңир өз күчү менен бизди Мисир жеринен алып чыкты. Бул күндү түбөлүккө эстейсиңер. 길이 기억하라. Сууну бөлүп, душмандарды жок кылдың. 누가 당신 Ким сага тең эле алат? 영원히 끝 Биздин түбөлүктүү Кудай Теңирибиз. 여러분들은 말씀에 있는 것을 확인해 보셨습니다. Сиздер Библияда кандай жазылса, ошонун баардыгын өзүңүздөр көрүп текшере алдыңыздар. 예, 하나님은 정말 인류를 다스리시고 그 가운데 역사하시는 분이 맞습니다. Кудай чынында бул дүйнө жүзүн башкарган, дүйнө жүзүнүн үстүнөн падышачылык кылган тирүү Кудай экендигин дагы бир жолу айта алабыз. 예, 이것을 통해서 우리가 교훈을 얻을 수가 있습니다. Бул болуп өткөн окуя аркылуу биз кандайча сабак ала алабыз. 예, 신명기 4장 34절 35절 말씀인데요. Мыйзамды кайталоо 4-бөлүм 34-аятта. 어떤 신이 와서 시험과 이적과 기사와 전쟁과 강한 손과 편팔과 크게 두려운 일로 한 민족을 다른 민족에게서 인도해낸 일이 있느냐? 이는 다 너희 하나님 여호와께서 애굽에서 너희를 위하여 너희 목전에서 행하신 일이라. Же болбосо өзүңөр көргөндөй силерди Мисирден жазаларды, жишаандары, кереметтери, согуштары, күчтүү колу, зор коркунучу менен алып чыккан Кудай Теңириңерге окшоп кайсы элдин Кудайы өзүнүн элин башка элдин арасынан алып чыкты эле. 예, 35절 같이 읽겠습니다. 35-аятты чогуу окуйбуз. Теңир гана Кудай экенин жана андан башка Кудай жок экенин билишиң үчүн сага ушуларды көрсөттү. 예, 여호와는 하나님이시고 다른 신이 없음을 알게 하시는 것이다. Кудай ал жалгыз Теңир, баардыгыбыз ошол жалгыз Кудайга ишене тургандай кылып, бунун баардыгын биздин астыбызда көрсөттү. 예, 역사를 미리 말씀하시고 Тарыхта алдын ала жазылган. 그 역사를 이루시는 것뿐만이 아니고 Ошо жазууда жазылган боюнча жөн эле аткарып койбостон 세계에서 강한 애굽 땅에다가 조그만 이스라엘을 넣어놓고
чоң күчтүү Мисир жерине болсо кичинекей аз сандагы Израиль элин апарып койгон. 그리고 하나님의 능력으로 거기서 건져내셨어요. Кайрадан өзүнүн күчү менен өз элин чыгарып куткарып алган. 이 뒤에 하나님이 있다는 것을 확실히 알려주시는 Ошо 겁니다. Израиль эли менен Кудай өзү чогуу экендигин көрсөтүш үчүн. 예, 저희도 차 한 잔 드시고 또 하겠습니다. Азыр баардыгыбыз чогуу чай ичип, андан кийин кайрадан улантабыз. Кудайдын сөзүн чогуу улантабыз. 예, 출애굽기 19장 말씀인데요. Мисирден чыгуу 출애굽기 19-бөлүм. 예, 4절 4-аят. 4절부터 읽겠습니다. Мисирден чыгуу 19-бөлүм 4-аят. 나의 애굽 사람에게 어떻게 행하였습니까? 내가 어떻게 독수리 날개로 너희를 업어 내게로 인도하였음을 너희가 보았느니라. Менин мисирликтерге эмне кылганымды көрдүңөр. Мен силерди бүркүт балапанын канатына көтөргөндөй көтөрүп жүрүп өзүмө алып келдим. 세계가 다 내게 속하였나니 너희는 내 말을 잘 듣고 내 언약을 지키면 너희는 열국 중에서 내 소유가 되겠고 Ошондуктан силер мени угуп, менин келишимди сактасаңар, анда бүт элдердин ичинен силер менин энчим болосуңар. Анткени бүт жер меники. 너희가 내게 대하여 제사장 나라가 되며 거룩한 백성이 되리라. 너는 이 말을 이스라엘 자손에게 고할지니라. Силер мен үчүн ыйык кызмат кылуучулардын падышачылыгы жана ыйык эл болосуңар. Силер Израиль уулдарына айта турган сөзүң ушул. 8절입니다. 8-аят. 백성이 일제히 응답하여 가로되 여호와의 명하신 대로 우리가 다 행하리이다. Ошондо бүт эл бир добуштан Теңир эмнени айтса, ошонун баардыгын аткарабыз деп жооп берди. Муса элдин айткан сөзүн Теңирге жеткирди. 예. 출애굽을 해서 시내산에서 하나님과 이스라엘 백성이 약속을 했습니다. Израиль эли болсо Мисир жергесинен куткарылып чыккандан кийин Синай тоосунда Кудай менен эми жаңы келишим түзүштү. 이와 같이 하나님께서 역사한 것을 봤으니까 하나님 누가 말씀을 죄인? 잘 들어라. Буга чейин силер Кудай Теңир силерге кандайча иштерди, кандайча кереметтерди аткарганын көрдүңөр. Эми мындан ары да кандай иштерди аткарат, ошону көрөсүңөр. 하나님의 약속을 잘 지키면 하나님의 백성이 되고 거룩한 백성이 된다고 Эгерде 하셨습니다. силер менин айткан сөзүмө баш ийсеңер, менин айткан сөзүмдү сактасаңар, анда силер менин ыйык элим болосуңар. 예, 그래서 이스라엘 백성과 하나님과의 약속이 되어졌는데요. Ошол учурда Израиль эли баардыгы Кудайдын астында макул болуп, Кудай менен жаңы келишим түзүштү. 그 약속은 무엇이냐면 Ал келишим эмнени билдирет? 복과 저주의 기준이 되었습니다. Ошол келишим болсо батаанын жана каргыштын өзүнүн негизи болгон 예, болчу. 잘 들으면 복을 받고 Кудайдын сөзүнө баш ийсеңер, айткан сөзүмдү аткарсаңар, анда баардык баталар силерге болот. 예, 잘 이제 듣지 않으면 저주를 받을 것이다. Эгерде Кудайдын сөзүн укпасаңар, кабыл албасаңар, анда силерди жаза күтөт. 그런데요, 이스라엘 백성은 금방 잊어버렸어요. Израиль эли болсо келишимди түзүп коюп, бат эле унутуп коюшту. 예, 그래서 하나님이 약속하신 가나안 땅까지 들어가서요. Израиль элине уадаланган жер, Канаан жергесине киргенге чейин 하나님의 말씀을 계속 듣지 않고 우상을 섬기고 하나님이 하지 말라는 일들만 했습니다. башка кудайларга табынып, алар Кудайдын айткан сөзүн унутуп, анан кийин күнөө кетире башташкан. 그 약속을 한 것을 잊어버렸습니다. Кудайдын астында өздөрү макулдугун берип, келишим түзгөнүн унутуп коюшкан. 자, 신명기 28장에 보면은 복과 저주의 기준을 분명히 말씀해 주셨습니다. Мыйзамдык айталоо 28-бөлүмдө болсо, кандайча учурда батага, кандайча учурда жазага кабыл болушкандыгы жөнүндө айтылат. 예, 신명기 28장 1절부터 28-бөлүм 1-аяттан баштап. 내가 내 하나님 여호와의 말씀을 삼가 듣고 내가 오늘날 내게 명하는 그 모든 명령을 지켜 행하면 내 하나님 여호와께서 너를 세계 모든 민족 위에 뛰어나게 하실 것이라. Эгерде сен мен бүгүн берип жаткан анын осуяттарынын баардыгын так аткарып, Кудай Теңириңдин үнүн угуп тил ала турган болсоң, Кудай Теңириң сени баардык элдерден жогору коет.
내가 내 하나님 여호와의 말씀을 순종하면 이 모든 복이 내게 임하여 내게 미치리니. Эгерде Кудай Теңириңди уксаң, анда ал сага мына бул баталарды берет. Сен ушул баталарды аласың. 그래서 14절까지 하나님께서 복에 대해서 말씀을 해 Ошол 주셨습니다. баталардын түрү кандай болгон, ошол жөнүндө 14-аятка чейин жазылат. 예, 15절에 15-аятта. 내가 만일 내 하나님 여호와의 말씀을 순종하지 아니하여 내가 오늘날 내게 명하는 그 모든 명령과 규례를 지켜 행하지 아니하면 이 모든 저주가 내게 임하고 내게 미칠 것이니. Эгерде мен бүгүн сага берип жаткан Кудай Теңирдин осуяттарын, мыйзамдарын аткарууга аракет кылбасаң, анын үнүн укпасаң, анда Теңириңдин мына бул каргыштары тиет. 예. 그래서 15절부터 해서 68절까지가 저주의 내용들이 있습니다. 15-аяттан баштап 68-аятка чейин жазалардын түрү жазылат. 예, 복은 좋은 것에 다 말씀하셨고, Баталардын эң жакшы түрлөрүн жазган. 이 저주에 대해서는 7배, 7배, 7배 이렇게 증가해서 жазалар 말씀하셨습니다. болсо 7 эсе жазаланасыңар деп Кудай жазып койгон. 근데 이스라엘 사람들이 안 들었다고 말씀을 드렸어요. Бирок буга чейин айтып кеткенде Израиль эли болсо Кудайга баш ийишкен жок. 예. 예레미야 7장 25절 말씀에 보면은요. Жеремия 7-бөлүм 25-аятта. 이스라엘 백성을 위해서 하나님께서 선지자들을 통해서 말씀을 해 주셨어요. Израиль элине болсо Кудай өз пайгамбарлары аркылуу Кудай өз сөзүн айтып турган. 예. 예레미야 7장 25절 제가 읽겠습니다. Жеремия 7-бөлүм 25-аят. 너희 열조가 애굽 땅에서 나온 날부터 오늘까지 내가 내 종 선지자들을 너희에게 보내었으되 부지런히 보내었으나 Силер ата бабаларыңар Мисир жеринен чыккан күндөн тартып бүгүнкү күнгө чейин мен силерге өзүмдүн бүт кулдарымды, пайгамбарларымды жиберип турдум. Аларды күн сайын таң заардан жиберип турдум. 너희가 나를 청종치 아니하며 귀를 기울이지 아니하고 목이 굳게 하여 내 열조보다 악을 더 행하였느니라. Бирок алар угушкан жок, мага кулак салышкан жок. Тескерисинче өз моюндарын толгон ата бабаларынан да жаман иштерди кылышты. 예, 선지자들을 부지런히 보냈지만 듣지 않았습니다. Израиль элине Кудай өзү пайгамбарларды жиберген күндө дагы аларды дагы угушкан жок. 그 선지자들을 돌로 치고 죽이기까지 했습니다. Тескерисинче ал пайгамбарларды таш менен талкалап өлтүрүп да коюшкан. 그래서 하나님께서 종들을 보내니까 그렇구나. Ошондо Кудай болсо мен өз кулдарым, пайгамбарларымды жибергендиктен алар угушпай жатат. 예, 그래서 신명기 18장 5절 15절에 있는 말씀처럼 Мыйзамды кайталоо 18-бөлүм 15-аятта. 예, 선지자와 같이 예, 하나님의 아들을 보내겠다라는 말씀을 주셨습니다. Пайгамбарга окшош өз уулумду жиберем, ошондо силер аны уккула деп алдын ала айткан. 예, 그렇지만 이스라엘 사람들이 또 듣지 않았어요. Бирок Израиль эли болсо аны да угушкан жок. 예, 로마 시대에 로마의 종으로 살고 있을 때 예수 그리스도를 Рим 보내셨습니다. империясынын убагында болсо римдиктердин кол алдында жашаганда Ыйса Машаяк келген. 이스라엘 사람들이 받아들이지 않았습니다. Бирок ошол учурда дагы Ыйсаны кабыл алышкан жок. 예, 요한복음 1장 11절 보시겠습니다. Жакан 1-бөлүм 11-аят. 요한복음 1장 11절. Жакан 1-бөлүм 11-аят. 자기 땅에 오매 자기 백성이 영접지 아니하였으나 Ал өз элине келди, бирок өз эли аны кабыл алган жок. 예, 하나님의 백성 이스라엘 땅에 하나님께서 몸을 입고 오셨습니다. Өз элине келди, Израиль элине келди, бирок ал Ыйсаны да кабыл алышкан жок. 예, 그러나 이스라엘 사람들이 듣지 않았습니다. Израиль эли болсо Ыйсанын айткан сөзүн уккан да жок. 왜 안 들으신 줄 아시죠? Эмне үчүн угушкан жок? 육신의 문제가 있었습니다. Анткени аларды кызыктырган башка нерселер бар болчу. 예, Каалаган нерсеси. 로마의 지배를 받고 있었잖아요. Ошол убакта Рим империясынын кол алдында жашагандыктан 예, 육신의 그 문제를 해결해 주실 메시아를 기다렸습니다. денеге байланышкан өзүнүн проблемасын гана ойлогондуктан
ошо Рим империясынан бошотулуп чыгарылуусун гана каалашкан болчу. 그래서 많은 사람들을 먹이고 병을 고치는 예수 그리스도에게요 갔습니다. Ошол учурда болсо көптөгөн адамдардын курсагын тойгускан, оорулардан айыктырган кереметтерди жасаган Ыйсага келишкен. 우리의 왕이 되라고 하십니다. Сен биздин падышабыз бол. 예수님께서 어떻게 하신 줄 아시죠? Ыйса эмне кылды эле? 그 자리를 피해서 산으로 들어가셨어요. Ошол жерден Ыйса кетип, тоого кетип калган. 예, 자기들의 육신의 문제를 해결해 줄 거라 생각했는데 그렇지 않고 천국의 복음만 전했습니다. еврейлер болсо, Ыйса келгенде болсо бизден баардык кыйынчылыктардан бошоттурат деп ойлошкон. 육신의 문제로 배척하게 됐어요, 사실은. Өзүнүн денесинин каалоосу боюнча келген Ыйсаны кабыл алышкан жок. 자, 그래서 마태복음 23장 37절에 보면은요. Матай китеби 23-бөлүм 37-аят. 예루살렘아, 예루살렘아, 선지자들을 죽이고 내게 파송된 자를 돌로 치는 자여, 암탉이 그 새끼를 날개 아래 모음 같이 내가 내 자녀를 모으려 한 일이 몇 번이냐? 그러나 너희가 원치 아니하였도다. Иерусалим пайгамбарларды өлтүргөн өзүңө жиберилгендерди таш бараңга алган Иерусалим канаттуу өз балапандарын канатынын астында чогулткандай, мен да канча ирет сенин балдарыңды чогултууну кааладым, бирок сен каалаган жоксуң. 예. 하나님께서는 계속해서 돌이키고 돌이킬 수 있도록 해 Кудай 주셨지만 ар дайым дайыма алар Кудайга кайрылып келүүсүн каалады. 이스라엘 백성들은 안 들었습니다. Израиль эли болсо баш тартышты. 오히려 그 하나님의 뜻을 전했던 예수 그리스도를 십자가에 죽게끔 내 주었습니다. Тескерисинче болсо Ыйса Машаякты алар кабыл алгандын ордуна айкаш чыгачка кадап коюшту. 이방인 재판장이 예수님을 살려주려고 했어요. Соттоочу Пилат болсо Ыйсанын эч күнөөсү бар экендигин көрбөгөндүктөн аны сактаганды каалаган. 그러나 이스라엘 백성들은 원치 않고 Бирок Израиль эли болсо ага макул болушкан жок. 많은 죄를 지은 사람은 살려주고 예수님을 십자가에 못 박게 했습니다. Көп күнөөгө баткан жаза ала турган кишини, кылмышкерди бошот дагы Ыйсаны айкаш чыгачка када деп кыйкырып жатышкан болчу. 그러면서 뭐라고 한 줄 아세요? Эмне деп айтышты эле Израиль эли? 그 대가는 우리가 받겠다 하나님 앞에서 얘기했어요. Ыйсанын өлгөн каны бизге жана биздин балдарыбызга болсун. 예. 그 내용이요. 마태복음 27장 22절부터 나오는데 Матай 27-бөлүм 22-аятта 예, жазылат. 23절에 23-аятта. Башкаруучу ал кандай жаман иш кылды эле десе, алар кадалсын деп ого бетер катуу кыйкырышты. 예, 24절 24. Эч нерсе жардам бербес деген тескерисинче ызуучу күчөп баратканын көргөн Пилат суу алып элдин алдында колун жууду да мындай деди: бул адил адамдын каны үчүн мен күнөөлүү эмесмин, өзүңөр билгиле. 예, 25절은 같이 읽겠습니다. 25-ті чоқ окуйбуз. Элдин баары аны каны биздин жана биздин балдарыбыздын мойнунда болсун деп жооп беришти. 예, 백성이 뭐라 그랬어요? Элдер эмне деп кыйкырып жатышты? 그 피의 대가를 우리와 우리 자손들에게 돌리라. Анын төгө турган каны биздин жана биздин балдарыбыздын мойнунда болсун. 예. 그리고 예수님이 십자가를 짓고 채찍에 맞게끔 내주었습니다. Андан кийин Ыйсаны болсо ошол жазалай турган жолго жиберишти. 예수님께서 십자가를 지고요. 골고다 언덕에 올라가실 때 Ыйса Машаяк өз айкаш чыгачын көтөрүп Галгофага көтөрүлүп бара жатканда 예, 많은 여인들이 көптөгөн аялдар анын артынан ээрчиди. 예수님을 따랐습니다. Ээрчип ыйлап бара жатышкан. 그러면서 울면서요. ыйлап жаткан ошол аялдарды көрүп 따랐는데 예수님께서 이렇게 말씀하셨습니다. Ыйса аларга кайрылып эмне деген? 예, 23장 누가복음 23장 Лука 28절인데요. 23-бөлүм 28-аят. 예수께서 돌이켜 그들을 향하여 가라사대 예루살렘의 딸들아 나를 위하여 울지 말고 너희와 너희 자녀를 위하여 울라. Ыйса аларга бурулуп мындай деди: Иерусалимдик кыздар, мен үчүн ыйлабагыла, өзүңөр үчүн, балдарыңар үчүн ыйлагыла. 예. 왜 예수님께서 이렇게 말씀하신 줄 아세요? Эмне үчүн Ыйса аларга кайрылып мындай сөздөрдү айтат? Мен үчүн эмес, өзүңөр үчүн, балдарыңар үчүн ыйлагыла. 예수님을 배척한 대가가 구약 성경에 어떻게 나온지를 알고 계시기 때문에 Анткени Ыйса Машаяк болсо, Ыйсаны ошол жолго жиберген Израиль элин
кандайча коркунучтуу жаза күтүп тургандыгын билгендиктен. 예. 구약 성경에 자세히 보면요. 재앙이 아주 자세하게 나와요. Байыркы келишимди карап көрсөңүздөр, жаза аябай коркунучтуу жазалар күтүп тургандыгы жазылат. 예. 레위기서 26장, 우리가 찾았던 신명기 28장, 그리고 이사야 성경, 에스겔 성경, 미가서, 나훔서. Лебилер китебинде 26-бөлүмдө, Мыйзамды кайталоо 28-бөлүмдө, Жизекил китебинде жана ошондой эле Наум китебинде дагы жазалар кандайча күтүп турган, кандайча коркунучтуу жазалар бар экендиги жөнүндө алдын ала жазылган. 예. 우리가 몇 가지만 찾아보겠습니다. Ошолордун ичинен бир экөөсүн карап кетебиз. 예레미야 26장 27절 이하 보시겠습니다. Жеремия 26-бөлүм 27-аят. Эгерде ушундан кийин да менин тилимди албай мага каршы чыксаңар, 예, 28절. 좀 28. 읽어주시죠. Анда мен да каарымды төгүп силерге каршы чыгам. Күнөөңөр үчүн силерди 7 эселеп жазалайм. Балдарыңар менен кыздарыңардын этин жейсиңер. Бутканаларыңардын кыйратам, мамырларыңарды талкалайм. Өлүңөр кыйраган жасалма кудайыңардын астында калат. Мен силерден жийиркенем. Шаарларыңарды чөлгө айлантам, ыйык жайыңарды ээн калтырам, курмандыгыңарды жагымдуу жытын жыттабайм. 32절. 32. Жериңерге отурушкан душмандарыңар айрың таң калгандай калып жериңерди кыйратам. 예, 33절까지. 33. Ал эми өзүңөрдө болсо ар кыл элдин арасына таркатам. Аркаңардан кылычымды сунам, жериңер ээн калат, шаарларыңарды талкалайм. 예, 이 말씀을 정리하면은요. Бул аяттарды жыйынтыктап эмне деп айтсак болот? 듣지 않아서 하나님께서 더 크게 벌을 주신다. Алар Кудайдын сөзүн укпагандыгы үчүн, Кудайга баш ийбегендиги үчүн жаза 7 эсе эми көбөйөт. 29절에는 아들의 고기를 먹을 것이고 딸의 고기를 먹을 29 것이다. аятта болсо кандайча жаза, балдарыңар менен кыздарыңардын этин жейсиңер. 예, 성이 망할 것이고 성소가 황폐케 될 것이다. Шаарларыңар, ыйык жайларыңар баардыгы талкаланат. 땅이 황무하게 될 것이다. Жериңер чөлдөргө айланат. 그리고 열방의 이스라엘 백성을 흩으실 거다. Өзүңөрдү дүйнөнүн баардык бурчуна таркатам. 이것은 레위기서는요 모세가 기록한 말씀이에요. Бул Лебилер китебин болсо Муса пайгамбар жазган китеп. 예. 그리고 나서 1500년이 지난 다음에 예수 그리스도가 오셨잖아요. Бул китеп жазылып бүткөндөн кийин 1500 жылдан кийин Ыйса дүйнөгө келген. 예. 그리고 예수님이 십자가에 죽으시고 40년 후에 이 말씀대로 됐습니다. Ыйса Машаяк бул дүйнөгө келип, айкашчыгачка кадалып өлтүрүлгөндөн кийин, 40 жыл өткөндөн кийин бул жазалар, сөздүн баардыгы аткарылган. 예. 여기 한번 보시죠. Бул жерде карайбыз. 요세푸스라는 역사학자가요 유대 전쟁을 기록했습니다. Исифус деген тарыхый окумуштуу бул жүйүттөр жөнүндө жазган китеби. 예. 여기에 많은 내용들이 있는데 Ошол жүйүттөрдүн кандайча кыйынчылыктар башынан өткөндүгү жөнүндө бул китептин ичинде жазылат. 이거 한번 읽어줘 보시죠. Анын бир бурчун окуп кетели. Ошентип Мария муну айткандан кийин өз уулун өлтүрдү. Өз уулун өлтүргөндөн кийин жартысын жеп, жартысын бекитти. 실제 먹을 것이 없어서요. 자기 자녀를 잡아서 먹었습니다. Ачарчылык баардык жерде болгондуктан жей турган тамактын жетишпегендиги үчүн өздөрүнүн уулдарынын, кыздарынын этин жей башташты. 하나님 말씀대로 그렇게 됐어요. Кудайдын сөзүндө алдын ала жазылган пайгамбарчылык боюнча. 이렇게 로마군이 흙으로 성을 쌓아서 막았고요. Римдиктер баардыгын толук курчап алган учурда. 이 안에 갇혀 있던 사람들이 그렇게 했습니다. Бул ичинде калган адамдар ачарчылык болгондуктан өз балдарынын эттерин жей баштаган. 그래서 로마군이 그 소식을 듣고 이제 다 죽였죠.
ошо эми болсо Рим императору болсо толугу менен баардык элдерди өлтүргөн. 예, 이스라엘 백성 110만 명이 죽었습니다. 1.100.000 еврей өлтүрүлгөн. 예. 자, 읽어줘 보시죠. Рим империясында Иерусалим Тайташ шаарынын кулашы, ибадаткананы коркунуч курчады. Ыйсанын айтканы боюнча Иерусалим биздин заманга чейин 70-жылы талкаланган. 예. 기원 후 70년에 이렇게 예언대로 망했습니다. Кудайдын айткан сөзү пайгамбарчылыгы боюнча 70-жылы биздин заманга чейин толугу менен талкаланып жок болгон. 예. 그 성이 망가졌습니다. Айтылгандай шаарларыңардын баардыгын талкалайм деген 그리고 сөз аткарылды. 이스라엘 백성들을 흩어버렸어요. 세상에. Калган жүйүттөрдү, еврейлерди дүйнө жүзүнө таркатып жиберген. 그래서 이스라엘 역사는 이후의 고난의 역사였습니다. Ошол учурдан баштап Израиль элинин тарыхы кайгы менен байланыш болгон. 70년에 예루살렘 성에서 110만 명이 죽고 70-жылы болсо 1.100.000 еврей өлтүрүлгөн. 135년에는 자, 58만 명이 죽었습니다. 135-жылы 680.000 еврей өлтүрүлгөн. 예. 요게 연도고 죽은 사람들의 숫자들입니다. Бул жерде болсо биринчисинде болсо жыл, сандар болсо канча еврей өлтүрүлгөндүгү жөнүндө жазылат. 1939년에서 45년 2차 대전 중에 가장 많이 죽었습니다. Ошо еврейлердин эң көп сандагы өлтүрүлгөн саны болсо экинчи дүйнөлүк согушта 1939-жылдан 45-жылга чейинки болгон учурда 예, 600만 명이 죽었어요. 6 миллион еврей өлтүрүлгөн. 갖고 있는 것을 다 빼앗기고 Алардын болгон нерсесин баардык буюмдарын тартып алган. 예, 장식품을 빼앗기고 옷을 벗기게 되고 모든 몸이 부끄러운 가운데 나타나게 되고 죽을 것을 말씀하셨는데 Жылаңаштап баардык элдердин астында тургузуп, баардык нерсесин тартып алып, андан кийин аларды өлтүрүшкөн. 예, 세계에 흩어져서 살았습니다. Бул дүйнө жүзүнө таркаган еврейлердин саны. 예. 가는 곳마다 이렇게 죽게 Кайсы 됐어요. жерге барбасын аларды дайыма өлүм кылыч күтүп турган. 예. 가장 많이 죽었을 때 2차 대전이고요. 여기 Эң 폴란드입니다. көп сандагы өлтүрүлгөн еврейлер экинчи дүйнөлүк согушта Польшада. 예. 아우슈비츠 포로스 용소입니다. Аушвиц концлагерлери. 예. 유럽에 있는 유대인들을 이곳에 모았고요. Европада болгон еврейлердин баардыгын бул жерге чогултушкан. 예, 이렇게 모아서요. 하나님 말씀대로 옷을 Баардыгын бир 벗기고 жерге чогулуп Кудайдын сөзүндө айтылгандай 부끄러움을 аларды 나타내고 жылаңашташкан. 예, 모든 것을 빼앗겼습니다. Баардык нерсесин тартып алган, баардык буюмдарын. 이사야 성경 3장에 있는 것처럼 머리가 다 깎일 것도 말씀하셨는데 Ишая 그것도 3-чү китепте жазылгандай баардыгыңарды тас кылат дегендей. 다 빼앗겼습니다. Бул алардын баардык алынган буюмдары, кийимдери, 예, 이렇게 다 뺏겨서 머리까지 чаштары дагы кырылып алынган. 다 죽게 됐습니다. Баардыгы өлүмгө дуушар болушкан. 가스로 죽었습니다. Газ болгон камералардын ичинде бир эле учурда көп еврейлерди өлтүрүшкөн. 그리고 화장을 했어요. Андан кийин өрттөп салышкан. 이게 지금도 있습니다. Бүгүнкү күндө дагы бунун баардыгы сакталып турат. 예, 하나님 말씀대로 형벌을 받았습니다. Кудайдын сөзү боюнча алар мындайча кайгылуу жазага тартылышкан. 에스겔서 25장 그리고 미가서 3장 나훔서 2장 Жизикил 25-бөлүмдө жана ошондой эле 미가서 3장 Михей 3-бөлүмдө, 나훔서 2장 Наум китебинде 2-бөлүмдө. 예, 가죽을 벗기고 살을 뜯고 코를 깎고 귀를 깎는다는 말씀이 있는데 Ошо еврейлердин үстүнөн баардык иштер жазатылат дейт. Мисалы үчүн мурдуларын кесип, же болбосо этин кесип бир нерселерди жасагандыгы жөнүндө алдын ала айтылган. 예, 그대로 됐습니다. Баардыгы лабораторияда чынында болуп өткөн. 유대인 40만 명이 그렇게 죽었어요. 400.000 еврей лабораторияда өлтүрүлгөн эксперименттер жасаш үчүн. 살아있는 사람은 이렇게 쪼개서 죽었어요. Тирүү адамдын үстүнөн мындайча эксперимент жүргүзүп жатат. 머리도 이렇게 하고 Башын баардыгын кесип, ичинден баардыгын текшерип, 사람을 가지고 비누를 만들고 비료를 만들었어요.
Адамдын денесинен жана бардык буюмдарынан самын жана фосфат материалдарын жасашкан. 이렇게 사람들이 죽었어요. Мындайча адамдар өлтүрүлгөн. 2000년 동안 이런 형벌을 받았습니다. 2000 жыл бою мындайча азапта, кайгыда жашашкан. 왜 그렇습니까? Эмне үчүн? Кайсы жаза үчүн? 하나님과 약속을 잊어버리고 Кудай менен түзгөн келишимин унутуп койгондугу үчүн. 하나님의 말씀을 청종치 않고 Кудайдын 배척했습니다. сөзүн кабыл албагандыгы үчүн, Кудайдан баш тартканы үчүн. 왜? 육신적인 것 때문에. Эмне үчүн анткени алар руханий нерсеге караганда денесине байланышкан проблемаларды гана чечүүнү каалагандыктан. 예. 우리도 마찬가지입니다. Биз дагы ошондой болушубуз мүмкүн. 육신적인 문제 때문에요. Өзүбүздүн денебизге байланышкан проблема үчүн. 예. 이 하나님의 말씀을 듣고도 배척할 수 있어요. Кудайдын сөзүн угуп дагы кабыл албай коюшубуз мүмкүн. 분명히 사실이고 진리인 것을 알면서도 배척할 수 있습니다. Кудайдын сөзү чындык экенин билип туруп, угуп туруп, андан кийин кабыл албай койгон адамдар да бар. 그 후에 벌은요 2000년으로 끝나지 않고 영원한 형벌이라고 Израиль эли болсо 말씀하셨어요. жазаны 2000 жыл алган болсо, бүгүнкү күндө чындыкты кабыл албай койгон адам боло турган болсо, аны түбөлүктүү каргыш күтөт жаза. 누가복음 23장 31절을 찾았는데요. Лука 23 бөлүм 31 аят. Жашыл даракка ушундай кылынса, анда куураган дарак эмне болот? 예. 이 푸른 나무는 이스라엘 백성을 얘기하는 것이고요. Жашыл дарак болсо, бул Израиль элин көрсөтөт. 마른 나무는 이방인들을 얘기할 수 Куураган 있습니다. дарак бул бутпарастарды, башка элди көрсөтөт. 어저께 끝나면서 하나님이 후에는 불로서 심판하신다고 말씀을 Кечээ 드렸죠. семинардын аягында биз айтып кеткенбиз, эми дүйнөнү Кудай от менен соттойм дейди. 예. 푸른 나무가 잘 타요. 마른 나무가 잘 타요. Оттун үстүндө жашыл дарак жакшы күйөбү же куураган дарак бат күйөбү? 예. 당연히 마른 나무가 잘 타지요. Куураган бат күйөт. 이방인들이 하나님을 배척할 때 어떤 형벌이 있겠는가 상상하실 수 Бутпарастар же 있습니다. болбосо башка элдер Кудайды кабыл албагандыгы үчүн кандайча коркунучтуу жаза күтө тургандыгын бизге көрсөтөт. 우리는 이와 같은 것을 통해서 좀 교훈을 얻어야 됩니다. Биз ошол нерселердин баардыгын угуп туруп, андан кийин өзүбүзгө керек болгон сабакты алышыбыз керек. 하나님의 말씀을 청종하는 것으로 마음을 정하셔야 Кудайдын 돼요. сөзүн уга тургандай кылып, өз жүрөгүбүздү ошого даярдашыбыз керек. 겁주는 것이 아닙니다. Сиздерди коркутуш үчүн эмес. 무슨 얘기인지 아시죠? 사실을 전할 뿐입니다. Мен бир гана Кудайдын сөзүндө жазылган чындыкты гана айткым келет. 예. 누가복음 12장을 찾아보시겠습니다. Лука 12 бөлүмдү ачабыз. 예, 누가복음 12장 54절입니다. Лука 12 бөлүм 54 аят. 루투루투. 54절. 54 аят. 죄송합니다. 네. 제가 읽겠습니다. Мен окуп берейин. 또 무리에게 이르시되 너희가 구름이 서에서 일어남을 보면 곧 말하기를 소나기가 오리라 하나니 과연 그러하고 Ыйса элге да мындай деди: силер батыштан булут көтөрүлгөнүн көргөнүңөрдө дароо жамгыр жаайт деп айтасыңар. Анан дал ушундай болот. 55절 55. 남풍이 불면 불물 보면 말하기를 심히 더우리라 하나니 과연 그러하니라. Түштүктөн шамал соккондо күн ысык болот деп айтасыңар. Анан дал ошондой болот. 예, 56절 57절 같이 읽겠습니다. 56-57-ни чогуу окуйбуз. Эй эки жүздүүлөр, жер менен асманды карап, аба ырайын аныктай аласыңар да, ошол убакыттын белгилерин эмнеге аныктай албайсыңар? Эмне үчүн силер эмне туура экенин өзүңөр айырмалап биле албайсыңар? 예. 날씨는 분별할 줄 알면서요. Асманды карап, аба ырайын тууралап, айырмалап биле аласыңар. 성경에서 얘기하는 시대를 분별하지 못하느냐. Бирок Кудайдын сөзүндө жазылган убакытты, мезгилди айырмалап биле албайсыңар. 여러분들은 분명히
판단하실 수 있습니다. Сиздер дагы айырмалап биле аласыздар. 어떤 것이 옳은지 스스로 판단할 수 있어요. Кайсы нерсе туура, кайсы нерсе чындык экенин өзүңүздөр жүрөгүңүздөрдөн биле аласыздар. 이스라엘 백성들이 2000년 동안 이런 형벌을 받았습니다. 사실. Израиль эли болсо чындыгында кабыл албагандыгы үчүн 2000 жыл кайгыда жазада жашашат. 나라 없이 2000년 동안 살았어요. Өзүнүн мамлекети жок, жери жок, ар кайсы жерде келген эл катары жашап келишкен. 그러면 그대로 끝날 거라고 사람들이 생각했잖아요. Адамдар болсо баардыгы ошо менен Израиль эли жок болот деп ойлошкон болчу. 그것이 아닙니다. Бирок алар жок болгон жок. 하나님이 약속이 있어요. Кудайдын убадасы бар болчу. 예. 신명기 4장 30절에 보면은요. Мыйзамды кайталоо 4-бөлүм 30 예. 아였다. 이 모든 일에 형벌을 받으다가 끝날에 돌아온다고 되어 있습니다. башыңа мүшкүл түшкөндө айтылгандардын баары башыңа түшкөндө акыркы күндөрдө Кудай теңириңе кайрылып ага моюн сунасың. 이 끝날은 세상의 끝날에 그 끝날 때 가까울 때 돌아온다고 되어 있어요. Акыркы күндөр болсо бул дүйнөнүн акыры келе тургандыгы жөнүндө билдирет. Ошол дүйнөнүн акырына аз калган убакта Израиль эли кайрадан өз жерине кайтып келе тургандыгын айткан. 여러분들에게 여쭤볼게요. Сиздерге суроо. 세상에서 가장 부자, Дүйнө жүзүндөгү эң бай мамлекет, 세계에서 가장 지혜롭고 능력 있는 사람, дүйнөдөгү эң күчтүү мамлекет, дүйнөдөгү эң акылдуу эл, 세상을 쥐락펴락하는 사람들, дүйнө жүзүн башкарып келген мамлекет 이스라엘이에요. Израиль. 저희들이 그냥 얘기하는 게 아닙니다. Бул жөн эле биз оозубуз менен Израиль деп айтып койгон сөз эмес. 한국도요 돈을 많이 빌렸습니다. Кореядагы башка мамлекеттен көп карызга акча алат. 일본도 돈을 많이 빌리고, Япониядагы көп карызы бар. 미국도, Америка, 러시아도 Россия, 빚이 많습니다. баардык мамлекеттерде өздөрүнүн карызы бар. 누구한테 빚 있는 줄 아세요? Ошо мамлекеттердин баардыгы кимден карызга алышат? 이스라엘입니다. Израилдин. 왜 그렇게 됐을까? Эмне үчүн, кандайча алар элдерге карыз бере турган эл болушту? 하나님이 그렇게 하셨어요. Кудай аларга өз убадасын бергендиктен. 마지막 때에 그렇게 하겠다고 Дүйнөнүн 약속을 하셨습니다. акырында алар өз жерине кайтып келип, ошол жетишкендиктерге жетише тургандыгын айткан. 마태복음 24장을 한번 찾아보시겠습니다. Матай 24-бөлүм. 마태복음 24장 32절. Матай 24-бөлүм 32-аят. 우리 시대의 이야기라고 할 수 있습니다. Азыркы биздин учурдагы болуп аткан нерселерди айтабыз. 그리고 앞으로 되어질 일들을 말씀드리는 Андан кийин 겁니다. келечекте эмне болуп өтөт, ошол жөнүндө айтып беребиз. 지금까지는 과거를 얘기했다면 지금부터는 현재와 미래를 얘기하는 Азыркы убакка 겁니다. чейин болсо, биздин жашоого чейин болуп өткөн окуяларды тарыхта айта турган болсок, азыркы сааттан баштап азыркы биздин жашоону жана келечекте боло турган нерселерди айтабыз. 마태복음 24장 32절. Матай 24-бөлүм 32-аятта. 무화과 나무의 비유를 배우라. 그 가지가 연해지고 잎사귀를 내면 여름이 가까운 줄 아나니 Анжир дарагынан сабак алгыла, анын бутактары көп бүчүр байлап калганда жай келерине аз калганын билесиңер. 이와 같이 너희도 이 모든 일을 보거든 인자가 가까이 곧 문 앞에 이른 줄 알라. Ошол сыяктуу эле силер да мунун баарын көргөнүңөрдө аз убакыт калганын, босогодо турганын билсеңер болот. 무화과 나무는요 이스라엘을 대표하는 과실나무입니다. Анжир дарагы болсо, бул Израиль элин символдогон, көрсөткөн дарак болуп 이 саналат. 나무는 특이한 것이 있는데 Анжир дарагы башка дарактардан өзгөчөлүгү менен айырмаланат. 봄이 되면 나무들이 보통 싹을 틔우고 살아있는 것을 Жаз 보여줍니다. келгенде баардык дарактар бүчүр байлап өздөрүнүн тирүү экендигин көрсөтүп баштайт. 봄에는 이 무화과 나무는 죽은 나무가처럼 보여요. Анжир дарагы болсо жазында куурап калган бакка окшош. 여기에도 나무가 하나 있어요.
Бул эшикте дагы анжир дарагы өсөт. 보세요. 지금 보면은 그냥 가지만 딱 있어요. Азыр карап көрсөңүздөр жөн эле куурап калган бутактар эле турат. 죽은 것처럼 보여요. Куурап калгандай эле көрүнөт. 근데 여름이 되면 Бирок качан жай мезгили келгенде 잎사귀를 냅니다. ошондо гана бүчүрүн байлап баштайт. 그리고 무성해져요. Андан кийин жалбырактары чоңоюп өсө баштайт. 여름이 왔다는 걸 알려줍니다. Ал бүчүр байлаганы болсо жай убактысы келгенин бизге көрсөтөт. 이와 같은 것처럼 역사에 이스라엘 백성이 왕성하게 되고 잘 살게 되면 마지막이 가까웠다는 걸 Ошондой 알려준다는 сыяктуу 것입니다. эле Израиль эли азыркы учурда күчтүү мамлекет, бай мамлекет болгондугунун баардыгы дүйнөнүн акырына аз убакыт калганын көрсөтөт. 예, 근데 이스라엘이 이렇게 회복이 되는 것이요, 다 기록이 돼 있다는 거 아십니까? Израиль эли кандайча өз мамлекетине кайтып келип, кайрадан өз жерине орношо тургандыгы жөнүндө алдын ала дагы жазылган болчу. 예, 지금부터 2600년 전, 2700년 전 선지자를 통해서 말씀하신 것이 Кудай өз пайгамбарлар аркылуу мындан 2600-2700 жыл мурун Израиль эли кайрадан өз жерине кайтып келе тургандыгы жөнүндө жазылган болчу. 약속한 땅에 들어와서 부자가 되고 강한 나라가 된다. Кудайдын убадасы боюнча убадаланган жерге келип, алар өз жерине орношуп, кайрадан күчтүү, акылдуу, бай мамлекет боло тургандыгы жөнүндө. 그러면서 마지막이 가까웠다를 알려준다 Ошонун 그것입니다. негизинде Израиль аркылуу баардыгыбыз дүйнөнүн акырына аз убакыт калганын билишибиз үчүн. 예, 에스겔서 36장 19절 20절에 보면요. Жезекил 36 бөлүм 19-20 аяттар. 왜 이런 일들이 있느냐? Эмне үчүн мындай иштер болуп атат? 하나님 살아계시다. 그거를 알려주는 Кудай 겁니다. тирүү экендигин баардыгыбызга көрсөтүш үчүн. 예, 이스라엘 사람들이 나라 없이 멸망할 때는 사람들이 그럴 거예요. Израиль эли болсо мамлекети жок ар кайсы жерде жазага тартылып жатканда башка элдер аларды көрүп мындай дешкен. 하나님 죽었다. 하나님 없다. Силердин кудайыңар жок, кудайыңар өлүп калды. 그렇지 않고서 어떻게 이스라엘 백성들이 쫓겨나냐 그 말이에요. Эгерде Кудай болсо, тирүү болсо, эмне үчүн силер жазаланып ар кайсы жерде жүрөсүңөр? 근데 하나님은 그걸 원치 않으셨습니다. Бирок Кудай ал нерсени каалаган жок. 예, 19절 제가 19 읽겠습니다. аят. 그들을 그 행위대로 심판의 각국에 흩으며 일방에 흩쳤더니 Мен аларды элдердин арасына чачып жибердим. Мен аларды жер-жерлерге сапырдым. Мен аларды өздөрүнүн жолдоруна жана иштерине жараша жазаладым. 그들의 이른바 그 열국에서 내 거룩한 이름이 그들로 인하여 더러워졌나니 곧 사람들이 그들을 가리켜 이르기를 이들은 여호와의 백성이라도 여호와의 땅에서 떠난 자라 하였습니다. Алар элдин арасына барганда менин ыйык ысымымды булгашты. Анткени алар жөнүндө булар Теңирдин эли, анын жеринен чыгышты деп айтып жатышат. 예, 23절 23 аят. 읽어주시죠. Силер элдердин арасында булгаган, элдердин арасында даңктабаган өзүмдүн улуу ысымымды ыйык кылам. Элдердин көз алдында силерге өзүмдүн ыйыктыгымды көрсөтөм. Ошондо алар менин Теңир экенимди билишет, дейт Кудай Теңир. 예. 자, 하나님께서 큰 일을 통해서 하나님이 참 하나님을 보여주시겠다. Ошол аткарылган иштердин негизинде Кудай ыйык Кудай экендигин, тирүү Кудай экендигин көрсөтүш үчүн. 예, 24절 24. Силерди элдердин арасынан алып чыгам, баардык өлкөлөрдөн жыйнайм, силерди өз жериңерге алып келем. 예, 애굽 땅에 있을 때는 이스라엘 백성들이 그 땅 안에 같이 모여 살았습니다. Израиль эли Мисир жергесинде жашап атканда ошол мисирликтер менен чогуу жашашкан болчу. 예. 근데 이 말씀은 뭐냐면요. Ошол бир эле мамлекеттен өзүнө куткарып алган. А бул жерде эмне деп жазылат? 예루살렘이 멸망할 때 이스라엘 사람들은 세계에 흩어져서 살았습니다. Иерусалим шаары толугу менен талкаланганда еврейлердин баардыгы дүйнө бурчуна таркап жашашкан болчу. 예, 근데 그 세계에 있는 이스라엘 사람들만 뽑아서 그 땅에 Эми 집어넣겠다. болсо Кудай бир мамлекеттен эмес, дүйнөнүн кайсы бурчунда болсо ошол жактан баардыгын ар бир өлкөдөн силерди чогултам, жыйнайм. 예, 하나님만이 하실 수 있는 겁니다. Бул бир гана Кудайдын колунан келе турган нерсе. 예, 이사야 성경 43장 5절 6절에 보면은요. Ишая китеби 43 бөлүм 5-6 аяттар. 예, 찾아드리겠습니다. Азыр бияктан ачып берейин.
Ишая 43-бөлүм 5-6 аяттар. 예, 읽어주시죠. Коркпо, анткени мен сени мененмин. Сенин тукумуңду чыгыштан алып келем, сени батыштан чогултам. Түндүккө бергин деп айтам, түштүккө кармаба деп айтам. Алыстан менин уулдарымды, жер кыйырынан менин кыздарымды алып кел. 예, 동서남북에서 이스라엘 사람들을 모으시겠다. Дүйнөнүн төрт бурчунан баардык еврейлерди өзүмө чогултам. 예, 그 말씀대로 사실은 됐습니다. Чынында болсо, бул жазууда айтылгандай баардыгы аткарылды. 예, 60장에 보면은요. 60-бөлүм. 예, 3, 4절, 5절. 4-5 аяттар. Башыңды көтөрүп, айланаңды кара. Алар баардыгы чогулуп сага келе жатышат. Алыстан уулдарың келе жатат. Кыздарыңды колдоруна салып көтөрүп келе жатышат. Ошондо көрүп кубанасың, жүрөгүң дүкүлдөп мөңөйөт. Анткени деңиздин байлыгы сага бурулат. Алардын энчиси сага өтөт. 예, 아들들은 원방에서 또 딸들을 안겨올 것이다. Сенин балдарың, уулдарың жана кыздарың баардыгы сага кайтып келе жатат. 예, 그리고 바다의 풍부가 돌아오고 열방의 재물을 가져올 것이다. Деңиздин байлыгы сага бурулат. 예, 그리고 8절에 8-аятта. Булуттардай учуп келе жатышкан булар кимдер? Өздөрүнүн кептерканасына көгүчкөндөрдөй болуп учуп келе жатышкан булар кимдер? 비둘기가 보금자리로 날아오는 것처럼 날아오는 자들이 누구냐? Өздөрүнүн кептерканасына көгүчкөндөй болуп учуп келе жатышкан булар кимдер? 예, 2700년, 600년 전에 비행기 없었잖아요. 2600 жыл мурун самолет жок болчу. 날아 들어온다고 말씀하셨어요. Бул жерде учуп келе жатышат дейт. 예, 이스라엘 백성이요 다 돌아왔습니다. Израиль эли болсо учуп келишти өз жерине. 예. 사방에서 올 것이다. Дүйнөнүн төрт бурчунан баардыгы өз мамлекетине кайтышат. 예, 북쪽에 있는 러시아에 있던 유대인들이 돌아왔고 Түштүктө жайгашкан Россиядагы жашаган еврейлердин баардыгы өз жерине кайтып келишкен. 남쪽에 있던 에티오피아 유대인들이 돌아왔습니다. Түндүктө жашаган Эфиопиядагы еврейлер дагы өз жерине кайтып келишти. 예, 이렇게 짐을 옮기는 비행기에 유대인들이 이렇게 탔어요. Бул чынында болсо жүктөрдү ташуучу самолеттор болчу, бирок ошол самолеттин ичинде баардык еврейлер отургузулган. 미국에 있는 서방에 유대인들이 왔습니다. Америкада жашаган еврейлер дагы өз жерине кайтып келе 예, башташты. 이제 30년 내에 끝날 것이다. Ошо еврейлердин адашкан жолу болсо 30 жылдан кийин толугу менен бүтөт. 비행기는 1903년에 처음 만들었어요. Самолет болсо 1903-жылы биринчи самолет иштетилип чыгарылган. 날아서 들어왔습니다. Израиль эли болсо өз жерине эми самолет менен учуп келе жатышат. 이렇게 나라가 강해진 거 보면 여름이 가깝고 주님이 곧 오실 것을 얘기하셨는데 Күчтүү мамлекет болгонун, анын өсүп өнүккөнүн көрүп туруп, Израиль эли дүйнөнүн акырын көрсөтөт жана ошондой эле жай мезгили келип, Ыйса Машаяк кайрадан бул дүйнөгө келе турганына аз убакыт калганын көрсөтөт. 예, 이거 한번 보시겠습니다. Бул жерди көрөлүт. Анжыр дарагынан сабак алгыла. Анын бутактары көп, бүчүр байлап калганда, жай келерине аз калганын билесиңер. Ошол сыяктуу эле силер да мунун баарын көргөнүңөрдө аз убакыт калганын, Адам уулунун босогодо турганын билсеңер болот. Кудай өз пайгамбарчылыгында Израилдин Рим аркылуу талкаланышы жөнүндө жана көптөгөн окуялар аркылуу кайрадан орношу жөнүндө айткан. 하게 될 것이라는 예언을 이루셨다. 그런데 Бирок эмне үчүн Кудай Израилди талкалап кайрадан орноткон? 이렇게 한 것일까? 그것은 Израилдин талкаланышы жана орношу Ыйсанын кайрадан дүйнөгө келе турган убакыт менен байланыш. Ошондуктан Ыйса өзүнүн кайрадан келе тургандыгы жөнүндө Адам уулунун келиши өтө жакын, босогодо турганын көрсөтөт.
Бизге да түшүндүрүш үчүн ал анжыр дарагындай сыяктуу Израиль элинин тарыхын өзгөрттү. 1948 жылы премьер-министр Бен-Гуриондун Израилдин эгемендүүлүк күнүн жарыялагандыгы жөнөкөй эле көрүнүш болгон эмес. Бул Ыйсанын кайрадан келе тургандыгы жөнүндө дүйнөгө жарыяланды. Кудайдын сурнайы бүт ааламга тартылып, Теңирдин ырайымы көрсөтүлдү. Ыйса Машаяктын Бейт-Лекем шаарында төрөлүшү жөнүндөгү пайгамбарчылыкты аткарыш үчүн Кудай бүт элди каттоодон өткөргөн. Ошондой сыяктуу эле 1948 жылы дүйнөгө Ыйса Машаяктын келе турган убакытты көрсөтүш үчүн Израиль элинин эгемендүүлүгү аркылуу дүйнө жүзүнүн тарыхын өзгөрттү. Анжыр дарагынан сабак алгыла. Мунун баарын көргөнүңөрдө аз убакыт калганын, адам уулу босогодо турганын билсеңер болот. 2000 жыл мурун Ыйса да анжыр дарагы жөнүндө жашыруун сыр айткан. 바로 이것이 이스라엘의 독립 속에 숨겨진 Израиль эгемендүүлүккө ээ болду. 비밀이었다. 이스라엘이 독립하고 세계에서 강한 나라가 될 것을 미리 말씀하셨고요. Израиль эли болсо өз эгемендүүлүгүн жарыялап, дүйнөдөгү эң күчтүү мамлекет боло тургандыгы жөнүндө Кудайдын пайгамбарчылыгы алдын ала айтылган болчу. 그것은 세상에 끝날 때가 가깝다라는 것을 알려준다는 Мунун 것입니다. баардыгы болсо дүйнөнүн акырына аз убакыт калганын көрсөткөн. 제자들이 그것이 궁금했어요. Ыйсанын шакирттери дагы бул жөнүндө аябай кызыгышып, андан сурашкан. 그래서 마태복음 24장 3절에 보면은요. Матай 24-бөлүм 3-аят. 읽어주시죠. Ыйса Зайтун тоосунда отурганда шакирттери жанына келип бизге айтып берчи, бул качан болот? Сенин келер убактыңды жана дүйнөнүн акыры келип калган кандай белгилер аркылуу билсе болот деп сурашты. 이스라엘 백성이 회복한 것은 세상 마지막이 가까웠다는 징조입니다. Израиль эли кайрадан орношу, алардын эгемендүүлүгү Ыйса Машаяк кайрадан келе турган убакытты билдирет. 예, 7절에 보면은 이런 일들을 24장에 쭉 말씀해 주셨는데 Дүйнөнүн акырында кандайча иштер болуп өтө тургандыгы жөнүндө 7-аятта жазылат. 예, 민족이 민족을 나라가 나라를 대적하여 일어나겠고 처처에 기근과 지진이 있으리니 Бир элге бир эл, бир падышачылыкка бир падышачылык каршы көтөрүлөт. Жерлерде ачарчылык, жугуштуу оорулар жана жер титирөөлөр болот. 예, 전쟁이 일어나고 지진이 있고 기근이 있다. Согуштар болуп өтөт, жана ошондой эле ачарчылык, жер титирөөлөр дүйнөнүн акырында уламдан улам көбөйөт. 예, 지금이 그런 시대입니다. Азыр биз ошол убакытта жашап жатабыз. 이거 한번 보시죠. Бул жерди карап көрсөңүздөр. 죽음의 땅 소말리아. Тозоктун жери Сомали деп айтылат. 이거 왜 죽음의 땅이라 했냐면요. Эмне үчүн тозоктун жери, өлүмдүн жери деп айтышат? 인구의 64%가 굶어 죽었습니다. Анткени ошол жерде дүйнөнүн 64% ачарчылыктан өлүп жатышат. 400만 명이 굶어 죽는다. 400 миллион адам ачарчылыкта. 예, 굶주려 죽어요. 지금은 이 굶주림이 가장 심한 때입니다. Азыр ачарчылыктын эң күчөп жаткан учуру. 예, 하루에 3만 5천 명꼴이 죽는다. Бир күндө дүйнө жүзү боюнча 35 миң адам ачкадан өлөт. 굶는 사람 8억 명이고 800 миллион адам ачарчылыкта. 한 해에 1,800만 명이 죽는다. Жылына дүйнө жүзү боюнча 18 миллион адам өлүп жатат ачарчылыкта. 키르기스탄에 3배 되는 인구가 1년에 Кыргызстанда 6 миллион болсо, ошодон 3 эсе көп сандагы эл бир эле күндө өлүп жатат. 세계 인구 7명 중 1명이 Дүйнөдө 7 адамдын бири ачкадан кыйналат. 어린이 매년 1,100만 명이 Балдардын 죽는다. ичинен жылына 11 миллион бала ачарчылыктан өлүшөт. 예, 기근이 있잖아요. Ачарчылык деп айтылгандай, азыр ачарчылык болуп атат. 지금은 지진이 너무 많은 시대입니다. Азыр биздин мезгилде жер титирөөлөр улам көбөйгөндөн көбөйө баштады. Иран жеринде, 남극, түштүктө, 아프간, Афганистан, 콜롬비아, Колумбия, 예, 콜롬비아고 대만, Тайваньда, 인도, Индияда, 예, 세계예요. дүйнө жүзүнүн баардык бурчунда. 예,
우리 한국도 지진이 없다고 하는데 지금은 지진이 있습니다. Кореяда дагы мурун жер титирөөлөр аябай аз болчу, бирок азыркы учурда улам көбөйүп бат болуп атат. 그리고 민족이 나라가 대적한다. Бир эл бир элге, бир падышачылыкка каршы согушка чыгат. 예, 지구촌은 이런 분쟁으로 신음한다. Согуш бүтсө да кан төгүлүү уланып жатат. Жер жүзү дин жана улут конфликтинен кайгырып жатат. 예, 여기 보면은 냉전 이후에 오히려 격화된 지역의 분쟁. Согуштан кийин конфликттер көбөйө баштады. 이게 전쟁 있는 곳입니다. Бул жерде, бул төрт бурчтук менен белгиленип турган жердин баардыгы кайсы мамлекеттерде согуш болуп жатат. 이것도 전쟁입니다. 유럽, Дүйнө 아프리카, картасы уруштар жана келишпестиктердин негизинде болуп өткөн Асия. согуштар. 예, 아메리카. Европа, Африка, СССР, Азия, Америка. 예, 없는 곳이 없어요. Согуш болбогон бир дагы мамлекет жок. 지구촌 전쟁 없는 날이 없다. Дүйнөдө согуш болбогон бир күн да жок. 예. 그리고 누가복음에 보면은 더 말씀해 주셨는데요. Лука китебинде мындан дагы кененирээк жана толугураак айтылат. 전염병이 있고 Жугуштуу оорулар болот. 무서운 일들 테러가 있다라고 돼 있어요. Ар кандай коркунучтуу жышаандар, бул ар кандай азыркы болуп жаткан терактыларды 예, көрсөтөт. 신종 첨단 전염병 지구를 날뛴다. Дүйнө жүзүнө таркаган жугуштуу дарылоого мүмкүн эмес эпидемия оорулары. 21세기도 전염병 재앙이 온다. Чума оорусу 21-кылымда. 기상 이변 때문에 전염병이 세계화돼 있다. Дүйнө жүзүн каптаган бул эң коркунучтуу эпидемия оорусу. 여러분들 뉴스에 보면 테러가 많이 나오죠. Телевизордон, жаңылыктардан көрсөңүздөр ар кандай терактылар, биз айтып кеткен нерселердин баардыгын күн сайын көрсөтөт. 예. 이런 것은 예수님이 곧 오실 때가 가깝다는 징조로 나타나고 Бунун 있습니다. баардыгы Ыйса кайрадан бул дүйнөгө келе тургандыгы жөнүндө белгилер катары бизге көрсөтүлгөн. 이것을 보면 마지막 때가 가깝다라는 것을 우리에게 이야기해 주는 Бул 것입니다. дүйнөнүн акырында болуп аткан белгилердин баардыгын көрүп, биз эмнеге үйрөнө алабыз. 예. 그러면 여러분들은 무엇을 해야 되냐? Биз ошонун баардыгын угуп, көрүп, андан кийин биз эмне кылышыбыз керек? 예. 재앙이 오면 슬기로운 자는 피한다고 되어 있습니다. Жаман иш боло турганын биле турган адам болсо, акылдуу адам ошол жолдон качып кутулууну ойлойт. 예. 여러분들 피할 준비하셨어요? Сиздер ошо баардыгын көрүп, угуп туруп, анан кантип качып кутула аласыздар? 재앙 오면 어떤 사람들은 먹을 것 조금 사놓고 도망갈 것 조금 준비했다고 괜찮다고 합니다. Жаман иш боло турган болсо, кээ бир адамдар болсо, өзүмдү сактап койсом болот, же болбосо тамак ашты алдын ала жыйнап койсом, ошо менен кутулуп кетем деп ойлошот. 예. 마지막 때 오면 그거 소용이 없어요. Дүйнөнүн акыры болгондо анын баардыгы керексиз болот. 왜 소용없는 줄 아세요? Эмне үчүн кереги жок болот? 성경에서는 마지막 때에 재앙이 있는데 어떻게 오는지를 정확하게 기록해 Эмне 주셨습니다. үчүн анткени дүйнөнүн акырында кайгы болуп өтөт. Ал кайгыда эмне боло тургандыгы жөнүндө дагы Библияда аябай толук жазылат. 예. 모든 사람의 오른팔과 이마에 표를 준다고 되어 있는 거예요. Бардык адамдар болсо, оң колуна же болбосо чекесине ошол белгини алышы керек болот. 예. 그거를 받지 않고는 살아갈 수가 없습니다. Эгерде кимде ким ошол белгини албай турган болсо, ал жашоого мүмкүн эмес болот. 예. 도망가도 Кайсы жерге качып кутулбасын, 숨어도 кайсы жерге бекинбесин, 다 찾아냅니다. бардык жерден таап алууга мүмкүнчүлүк болот. 그게 준비가 돼 있고요. Анын баардыгы даярдыктар азыр көрүлгөн. 놀라운 것은요. Дагы бизди таң калтыра турган нерсе бар. 성경 1900년 전에 말씀하신 대로 준비되어 있어요. 1900 жыл мурун алдын ала жазылган китеп азыркы учурда аткарылып жатат. 예. 준비 다 돼 있습니다. Бардыгы даярдыктар көрүлгөн. 성경의 마지막 때 이야기입니다. Дүйнөнүн акырында жана ошондой эле Библиянын эң акыркы китебинде ошол жөнүндө жазылат. 그리고 2520년 전에요. 2520 жыл мурун 예. 핵으로서 전쟁에 나고
세계가 멸망할 것을 얘기했습니다. ядролук согуш болуп өтөт, андан кийин ошо от менен дүйнө жүзү жок боло тургандыгы жөнүндө айтылган. 예, 핵폭탄 터지면은요. эгерде бир ядролук бомба, 예, 조금 밑에 жарылса, 들어가서 숨는다고 살 것 같습니까? эгерде бир жерде жарылып атса, бир жерге барып жашырынып калсаңыздар, кутулуп бүтөсүздөрбү же жокпу? 살 수 없어요. жашоого мүмкүн эмес болот. 다 죽습니다. баардыгы кырылат. 예. 하나만 볼까요? 마지막으로. акырында бир нерсени көрөлү. 예. 그냥 성경 없이 보면은 그냥 그런가 보다 생각하시니까요. жөн эле материалды көрүп койсок, жөнөкөй эле материал деп ойлойбуз. ошондуктан биринчи жазууну көрүп, андан кийин материалды көрөлү. 스가랴서 14장 12절 말씀인데요. Захария 14-бөлүм 12-аят. Иерусалимге каршы согушкан баардык элдерди Теңир мындай кылып жазалайт. Буту менен басып эле жүргөн адамдын денеси чирийт, көздөрү көзүнүн чанагында тургандай эле агып калат. Оозундагы тили кургап калат. 예, 섰을 때 살이 썩고 눈이 썩고 혀가 썩는다. Адам болсо туруп турган кезинде эле толук денеси чирип калат. 이것은 핵폭탄의 반응에 의해서 그렇게 됩니다. Bunun баардыгы болсо атомдук бомба жарылганда гана мүмкүн экендигин далилдешкен. 예, 어떻게 그런 것을 미리 말씀하셨을까? Кандайча bunun баардыгы алдын ала жазылган болчу. 하나님이시기 때문에. Жалгыз Кудай бар болгондугу үчүн 3차 대전 때는 수분 내 끝난다. 3-дүйнөлүк согуш болуп өтөт. Дүйнөнү бир нече мүнөттө жок кылса болот. 예. 인류를 100번 멸망시킬 수 있는 핵무기. Ядролук куралдар дүйнөнү 100 жолу талкалай алат. 예. 예, 다 준비돼 있어요. Баардыгы ошого даяр азыр. 자, 시간이 많이 됐는데요. 그러면 여러분들에게 하나님께서 말씀하시는 것은 무엇이냐? Бирок ошол болуп өткөн нерселер аркылуу Кудай бизге эмнени айтып жатат? 예, 하나님 말씀을 들으셔야 되고 Кудайдын сөзүн уккула. 하나님께서 말씀하시는 것은요. Кудай бизге айткан сөзүнүн эң негизги мааниси эмнеде? 여러분들을 사랑하시고 존귀하기 때문에 Сиздерди, ар бириңиздерди Кудай сүйгөндүктөн, баардыгыбыз Кудайдын астында даңктуу адамдарбыз. 준비하고 영원한 생명, 영원한 행복을 가지라 그런 뜻입니다. Ошо Кудайдын сөзүн кабыл алып, түбөлүктүү бейишке чогуу барышыңыздарды каалайт. 디모데전서 1장 5절에요. 1 Тимотей 1-бөлүм 5-аятта. Акыл насааттын максаты болсо чын жүрөктөн чыккан сүйүү, таза абийир жана чыныгы ишеним болуп эсептелет. 예, 경계를 주셨을 때 경계를 받는 겁니다. Кудай болсо бизге акыл насаат айтып жатса, акыл насаат катары биз туура кабыл алышыбыз керек. 예. 내일 또 중요한 말씀을 이어서 하는데 이제 개인적인 문제들 함께 포함해서 말씀을 드리겠습니다. Эртең дагы аябай маанилүү сөз болот. Эртеңки сөз болсо ар бир адамга тиешелүү болгон сөз айтылат. 예, 같이 기도하고 마치겠습니다. Бүгүн чогуу сыйынып, анан бүгүнкү сөздү аяктайбыз. 하나님 오늘도 함께 할 수 있도록 도와주시고 말씀을 허락해 주신 것 감사합니다. Кудай бүгүн дагы бизге ыйык сөзүңдү уруксаат берип, биз менен чогуу болгондугуң үчүн ыраазыбыз. 이스라엘 역사를 통해서 교훈을 얻었습니다. Израиль элинин тарыхы аркылуу биз сабак ала алдык. 저희들 하나님의 말씀을 들을 수 있도록 마음을 허락해 주시옵소서. Сенин сөзүңдү баардыгыбыз кабыл ала тургандай кылып, уга тургандай кылып, Кудай өзүң жардам бер. 또 참여할 수 있도록 은혜를 베풀어 주시기 원합니다. Өз батаңды берип, баардыгыбыз семинардын аягына чейин катыша тургандай кылып жардам бер. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. ыйсанын аты менен сыйынабыз. 아멘. 예. 이상 마치겠습니다. 감사합니다. Менен аяктайбыз. Жакшы барыңыздар. Эртең